Урматтуу өкмөт мүчөлөрү, сиздерде белгилүү болгондой, Кыргыз Конституциясынын 85-чи беренесине ылайык өкмөт жыл сайын өз иши тууралуу жогорку кеңешке отчет берип турат. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын өкмөтү жөнүндөгү конституциялык мыйзамдын 12-чи беренесине ылайык ушул жылдын 15-чи майына чейин жогорку кеңешке отчет бериш керек. Ушуга байланыштуу бүгүн биз ушул маселени карайбыз. Отчет бардыңыздарга таратылган жана кайталоосун кажети жок деп ойлойм. Улайбай чоң документ. Мындан тышкары экономика министринин баяндасында анын негизги деталдары толугу менен берилет. Ошондуктан отчеттун долбоорунун өтө принципиалдуу жоболоруна токтолууга уруксат эңиздер. Кыскача эле мен ушул принциптер боюнча айтылып кетейин. Бул жөнүндө биз көп жолу айтканбыз, ошондуктан кыскача эле белгилеп кетейин. 2014 жылдагы өлкөбүздүн социалдык экономикалык өнүгүүсү дүйнөлүк жана региондун экономикасынын басаңдашынын терс таасиринин шартында жүрүп жатты. Алардын фонунда Кыргыз Республикасынын экономикасында жай өсүү тенденциясы байкалды. Өкмөт тарабынан ыкчам кабыл алынган экономиканы колдоо боюнча компенсациялык чаралар экономиканын терең ыйдылашына жол берген жок жана аны 103,6% деңгээлде кармап калууга мүмкүндүк берди. Региондогу экономикалык кризис инфляциянын көрсөткүчтөрүнө өзгөчө таасирин тийгизди. Жылдын жыйынтыгы боюнча инфляция 10,5% деңгээлде болду. Биздин социалдык милдеттелмелерибиз толугу менен аткарылды. Бул бизге принципиалдуу. Бюджеттин жалпы кирешелери 17,3% өстү. Ички дүң продукция карата үлүшү 30% жакын түздү. Бул деген чоң жакшы цифра. Былтыркы жылдын негизги экономикалык окуясы болуп, Кыргыз Республикасынын Евразиялык экономикалык союзга кириши жөнүндө келишимге кол коюшу саналат экендигин белгилеп кетким келет. Кыргызстан быйыл майында процедуралардын бардыгы бүткөндөн кийин ИАЭС'тин толук баалуу мүчөсү болору күтүлүүдө. Кыргыз Республикасынын Бажы союзуна кошулуусу боюнча жол картасында каралган иш-чараларды жүзөгө ашырууга Россия Федерациясы тарабынан $200 миллион, Казакстан тарабынан $100 миллион бөлүнүүлөрүн белгилөө зарыл. Кыргыз-Россия өнүктүрүү фонду түзүлдү, анын алкагында биринчи $100 миллион акча келип түштү. Кыргыз Республикасынын Евразиялык экономикалык союзга кошулуусу боюнча жол картасын жүзөгө ашыруунун алкагында 38 мыйзамга жана башка 74 ченемдик укуктук актыга өзгөртүүлөр жана толуктоолор киргизилди. Биз өзүбүздү ким экенибиз дегенде эмес, башкалар биз жөнүндө айкандайбыз. Былтыр ар кайсы тармактардагы өкмөттүн системалык иши деңгээлдик бардык эл аралык авторитеттүү рейтингтерде өлкөнүн жакшы позициясына алып келди. Кыргыз Республикасынын өкмөтү мамлекеттик секторду реформалоо боюнча жол картасын иштеп чыкты жана бекитти. Ага кошумча коррупцияга каршы активдүү чаралар. Бул программа биздин донорлордун активдүү катышуусу менен иштелип чыккандыгы, каржыланышы жана мыкты эл аралык практикаларды чагылдырганы биз үчүн принципиалдуу. Кошумча 2014-17 жылга электрондук өкмөттү киргизүү боюнча өкмөттүн программасы бекитилди. Аткаруу бийликтин мамлекеттик органдарынын ишинин натыйжалуулугун, анын ичинде калктын ишеним индексин чөнөө жолу менен ар бир министрликке жана ведомствого жарандардын ишеним деңгээлин аныктоо бөлүгүндө баалоо методологиясы жакшырылды. Укук коргоо органдарына олуттуу реформалар жүрүп жатат.
Бир мисалды айтып кетейин, милиция кызматкерлерине ишкерликтин субъектисин ишин текшерүүгө мыйзамдарына белгиленген учурлардан тышкары ар кандай уруксат берүүчү жана финансылык документтерди, патенттерди, квитанцияларды талап кылууга туюу салынган. Энергетикада системалык өзгөртүүлөр жасалды. Бүгүн биз күн тартиптин 4-чү маселеси катары энергетиканын реформасында кеңири токтолобуз. Экономиканын өнүгүшүүндөгү белгилүү бир кыйынчылыктарга карабастан, социалдык чөйрө мурдагындай эле биздин приоритетибиз болуп калууда. Мисалы, социалдык муктаждыкка мамлекеттик бюджеттин чыгымдардын үлүшү 50%дан ашат. Бул дүйнөлүк көрсөткүчтөрдүн эң жоркусунун бири болуп саналат. 2014 жылдын 1 ноябрына карата пенсиянын орточо өлчөмү 4600 сом түздү. 2014 жылы өкмөт тарабынан ден соолук 2020 Кыргыз Республикасынын калкынын ден соолугун коргоо жана чыңдоо стратегиясы бекитилди. Ал саламаттыкты сактоо секторун жакшыртуу стратегиялык көз карашка негизделген. Акыркы жылдары билим берүү реформаларын башкаруу процесстерин жакшыртууга позитивдүү тенденция байкалууда. Былтыр сентябрда өлкөнүн президенти демилгеси менен Кыргызстанда 1-чи бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюндары өткөрүлдү. Былтыр Курманжадатка кеңири масштабтуу атамекендик тарыхый кино долбоордун бет ачары болуп өттү. Биометрикалык маалыматты топтоо күндөн күнгө күч алууда. Мисалы, улуттук компания мезгилинде Кыргызстандын 2,5 миллионго жакын жараны өз маалыматын тапшырды. 2014 жылдын ноябрында Кыргызтелеком санариптик жана спутник телеберүүчүнү жүргүзү баштады. Бул Кыргыз Республикасында санариптик телеберүүнү киргизүүнүн 1-чи этабы. Быйыл ошол бул программаны биз бүтүрүшүбүз керек. Өкмөттүн иши жөнөкөй жаранга түшүнүктүү жана жеткиликтүү болуу керектигин өзгөчө белгилегим келет. Бул максатта 2014 жылдан тартып министр байланышта аттуу кампания жүрүп жатат. Мунун алкагында мамлекеттик органдарынын жетекчилери аткарылган иши жана келечектеги планы жөнүндө коомдун алдында отчет беришет. Бүгүнкү күндө карата бардык министрликтер жана ведомстволор, ошондой эле өкмөттүн ыйгарым укуктуу өлкөлдөрү өздөрүнүн милдеттенмелери боюнча, башкача айтканда, коом менен келишим акцияларын өткөрүштү. Урматтуу өкмөт мүчөлөрү, сиздер билгендей, 2014 жылы өз программаларын жана пландарын аткарууда өкмөт Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши менен башка мамлекеттик органдар жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары, бейөкмөт уюмдар сектору менен активдүү кызматташты. Биздин ишибиздин жыйынтыгы боюнча бир катар багыттар боюнча олуттуу кемчиликтер табылгандыгы жөнүндө өзгөчө белгилегим келет. Бул жөнүндө өзүбүздүн өкмөттүн өткөн жыйынында айтылган. Эсиңиздерде болгондор, уюштуруу тыянактар жасалган, тартиптик жазалар, ошондой эле жетекчилерди кызматтан бошотуу чараларды колдонулган. Өкмөттүн кабыл алынып жаткан бардык чечимдери эркин жетүүдө жарыяланарын жана ар бир каалоочу таанышта болоорун белгилей кетүү зарыл. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2014 жылдагы иши жөнүндө премьер-министрдин отчёту тууралуу өзүн докладында экономика министр Темир Гымбаевич берет. Бирок мен мурда айткандай эле өзүңөргө, баарыңыздарга өзүбүздүн отчёттун долбоорун тапшырылган берилди. Өзүңөрдүн ар түрдүү комментарий киргизилген, ошондуктан баарына кайтарылбай
ашон маселесин карап көрөлү бүгүн. Ошондуктан Тенгербаевич, сизде анча маалымат берип койсоңуздар. Урматтуу премьер-министр, урматтуу өкмөт мүчөлөрү жана жыйындын катышуучулары, өкмөттүн 14-чү жылда бардык чөйрөдө жүргүзүп жаткан иш-аракети негизги максатка жетүүгө, элдин турмуш деңгээлин жогорулатууга жана өлкөнүн экономикасын өнүгүүнүн туруктуу векторуна чыгарууга багытталган. Өкмөт 14-чү жылы Жогорку Кеңеш, башка мамлекеттик органдар жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары, өкмөттүк эмес уюмдардын секторлору, бизнес коомдоштуктар менен тыгыз кызматташта болду. Отчетто коопсуздукту, коргоонун мүмкүнчүлүгүн жана улуттук укуктук тартипти камсыздоо, бирдиктүү мамлекеттик укуктук саясатты ишке ашыруу жана конституциянын жана мыйзамдарды аткаруу боюнча иште уюштуруу, ошондой эле Жогорку Кеңеш менен өз ара кызматташтыкты боюнча өкмөттүн 14-чү жылдагы ишинин негизги жыйынтыктарын баяндалган. Ошондой эле 14-чү жылдын жыйынтыгы боюнча өлкөнүн социалдык экономика өнүгүүсүнүн негизги параметрлери, экономиканын ар түрдүү тармактарын өнүгүү тенденциялары, көйгөйлөрү жана жетишкендиктери чагылдырылган. Өкмөт өзүнүн иш аракетинде 13-17 жылдардын мезгилинде Кыргыз Республикасынын туруктуу өнүгүүгө өтүү программасынын алкагында кабыл алынган 14-чү жылга иш чаралар планы боюнча иш жүргүздү. Иш чаралардын негизги багыттары төмөнкүлөр: ишкерлерге ылайыктуу шарттарды түзүү жана колдоо, экономиканын ар түрдүү секторлорунда өндүрүштү стимулдаштыруу, стратегиялык тармактарды өнүктүрүү боюнча улуттук масштабтагы инвестициялык долбоорлорду жылдыруу, социалдык сектордагы реформалар, коопсуздукту камсыз кылуу жана башкалар. Өкмөттүн планында 514 иш чараларды аткарылышы каралган эле 14-чү жылы. Жылдын жыйынтыгы боюнча 388 иш чаранын аткарылышы камсыз кылынган, же болбосо бул 75% түшөт. 97 иш чара, же болбосо 19% аткарылган эмес жана 29 иш чара начар аткарылган. Пландын аткарылышы боюнча маалымат мурдагы өткөн өкмөттүн жыйында каралган. 2014-чү жылы өкмөттүн ишин бир топ кыйынчылыктар коштоодан өзүңүздөр билесиздер, ошол үчүн токтоло кетейин. 14-чү жылы дүйнөлүк экономикада, анын ичинде негизги соода өнөктөш өлкөлөрдө, Россияда, Казакстанда өсүү деңгээли бир кыйла басаңдады. Валюталардын долларга карата курсунун төмөндөшү биздин экономикада терс таасирин тийгизди. Анын үстүнө суунун тартыштыгы айыл чарбасына, ошондой эле энергетиканын абалына да оорчулук алып келди. Муну биз баарыбыз көрдүк. Бирок өкмөттүн, улуттук банктын биргелешкен аракети өлкөдө макроэкономикалык, социалдык стабилдүүлүктү жана экономиканын өнүгүүсүнүн оң динамикасын сактап кала алдык. Аны азыр премьер-министр да айтып кетти. Ошондой эле чукул кабыл алынган чаралардын, электр энергиясын импорттоо жана үнөмдөө, мекеме ишканаларга катуу лимит орнотуу жана башка ошого окшогон иш чаралардын натыйжасында калкты кыш мезгилинде туруктуу электр энергия менен камсыз кылууга жетиштик. 14-чү жылдын социалдык экономикасынын өнүгүүсүнүн жыйынтыгы ушул жылдын 13 февралында талкууланып, негизги тобокелдиктер аталды эле. Ошондуктан мен ал көрсөткүчтөргө көп токтолбой эле коеюн. Мына момундай биз отчет бердик. Ушул бул өкмөттүн отчету болот 2014-чү жылга дагы. Ушул отчет менен премьер-министр баштап өкмөт мүчөлөрү Жогорку Кеңештин астына барып берет. Бул жерге баардыгы тең камтылган. Мына бүгүн ошол толуктоолор менен кабыл алсак Жогорку Кеңешке жөнөтүлөт. Кыргыз Республикасынын Евразиялык экономикалык биримдигине кошулуу тууралуу кичине токтоло кетейин. Билесиздер, былтыр бул биз үчүн тарыхый жылдардын бири болду. 23 декабрда биз келишимге кол койдук. Бул биримдикке кошулуу товарларды, кызмат көрсөтүүлөрдү, капиталдарды жана катышуучу өлкөлөр ортосундагы эмгек ресурстарын эркин жүгүртүүгө мүмкүндүк берет. Республика үчүн бул экономикалык интеграциянын жаңы баскычы, же болбосо дагы бир токтолуп кетсек, база айтып кетсек, бул тарыхый чечим болуп отурат. Мына 9 майга чейин жол картасында көргөзүлгөн бардык иш аракеттерди биз толугу менен аткарып туруп, 9 майда ошо Евразиялык биримдиктин толук кандуу мүчөсү болуп киришибиз керек.
Дагы бир чоң маселе Россия-Кыргыз өнүгүү фондунун толукканды иштешин камсыз кылуу. Анткени бул фонд өкмөттүн инвестициялык жана кредиттик саясаттын бир топ жогорку деңгээлге алып чыгууга мүмкүндүк түзөт. Мына өзүңүздөр көрдүңүздөр былтыр ушу Газпром ушул жерде айтты эле ал дагы бир абдан чоң кенен проект болуп атат. Анан ошол Кыргыз Россия фондусу боюнча дагы басым жасап мына апрель айында иштеп кетет деп абдан чоң үмүттөбүз. Өкмөт 13-17 жылдардын мезгилинде Кыргыз Республикасынын туруктуу өнүктүрүү улуттук стратегиясына каралган 77 ири улуттук инвестициялык долбоорун ишке ашыруу боюнча бир топ иштерди аткарды. 14-нчү жылы жалпы суммасы 335 миллион АКШ долларлык 15 долбоор ишке ашырылды жана толук бүттү. Анын ичинде 7 долбоор агроөнөржай комплексинде, 4 долбоор энергетика секторунда иштелип атат, 4 долбоор транспорт жана коммуникация чөйрөсүндө. Ошол эле учурда жалпы наркы 7.2 миллиард АКШ долларлык 35 улуттук долбоорду ишке ашыруу улантылууда жана 2.5 миллиард АКШ доллар болгон 12 долбоор боюнча даярдоо иштери жүргүзүлүп жатат. Өкмөттүн иш аракетинин ийгилиги мамлекеттик башкаруунун эффективдүү системасына көз каранды. Ошондуктан 14-нчү жылы мамлекеттик сектордагы реформалоонун негизги багыттары бекитилген. Алар коррупцияга каршы күрөш, сот укуктук, мамлекеттик башкарууну, мамлекеттик кызматты, мамлекеттик финансы башкаруу, мамлекеттин көп үлүшү бар стратегиялык секторларды, тоо-кен жана энергетика тармактарын жана социалдык секторларды реформалоо. Дагы бир өтө маанилүү багыт инвесторлорго жана ишкерлерге ыңгайлуу шарттарды түзүү. Ошондуктан өкмөт инвесторлорго 10 жылдык стабилдүү режимди киргизүү боюнча инвестиция жөнүндө мыйзамга өзгөртүү киргизип ал күчүнө кирди. Курулуш тармагында турак жайдын 1 квадрат метрине 900 сом өлчөмүндө жөнөкөйлөтүлгөн салык киргизилди былтыр. Бул өзгөртүү курулуш тармагын ачыкка чыгарууга жана бюджеттин кирешесин жогорулатууга мүмкүндүк түзөт. Ишкерлерге жагымдуу шарттарды түзүү үчүн атайын иштер жүргүзүлүп жатат жана алар улантылат. Лицензиялоонун ачык айкындуулук принцибин, берүү шарттарын, алардын тизмесин, лицензиялык контролдоо тартибин, лицензиялык талаптардын бузулушуна бөгөт коюу чараларын караган Кыргыз Республикасынын лицензиялык уруксат берүү тутуму жөнүндөгү мыйзам кабыл алынды былтыр. Өзгөртүүлөр менен республикада конкреттүү бизнес чөйрөнү өнүктүрүүгө багытталган 15-17 жылдарда жеке секторду өнүктүрүү программасы кабыл алынды. Бул да абдан орчундуу чоң документ. Бул программа жеке сектордун соода, салык жана бажы чөйрөсүндө эмгек мыйзамдуулугун сактоодо, конкуренция жана бааны көзөмөлдөө, продукциянын коопсуздугун сактоо боюнча өнүгүүсүнө өбөлгө түзөт. Экономиканын туруктуу өнүгүүсүн бюджеттик туруктуулукту, инвестициялык жагымдуулукту камсыз кылуу үчүн фискалдык саясатын жакшыртуу максатында 15-20 жылдарга фискалдык саясаттын концепциясы иштелип чыгылып, азыр өкмөткө киргизилди. Дагы бир орчундуу чечилген маселе бул алдыда боло турган шайлоолорду ачык айкын өткөрүү. Билесиздер, быйыл ушу парламенттик жыл соңунда парламенттик шайлоо болот. Бул багытта 27 августта атайын башталган биометрикалык маалыматтарды чогултуу боюнча чоң иш жүрүп атат, бирок муну биз кыска мөөнөттүн ичинде бүтүрүшүбүз керек. Азыркы айтып кеткендей, мына премьер айтып кеткендей 2 миллион 441 миң адам, же болбосо 64.8% гана катталды да. Муну биз толук аягына чейин чыгарып, ушул шайлоону таза, ачык, айкын өткөзүп берсек, мамлекеттеги стабилдүүлүк сакталат. Социалдык тармакта да бир топ иш чаралар аткарылды. 14-нчү жылы өкмөт республиканын калкынын ден соолугун коргоо жана чыңдоо боюнча ден соолук 2020 стратегиясын кабыл алды. Бул стратегия саламаттыкты сактоо секторун жакшыртуу жана 12-16 жылдарга кабыл алынган ден соолук улуттук программасынын жетишкендиктерин улантууну камсыз кылат. Мындан тышкары дары дармектерди төмөн баада сатуу камсыз кылуу үчүн республиканын аймагында дары дармектерди каттоо процессин жөнөкөйлөштүрүлдү. Билим берүү тармагында 240 сааттык мектепке чейинки даярдоо программасы киргизилди. Мыйзамсыз жеке менчикке өткөрүлүп кеткен 53 балдар бакчасы мамлекеттин жана муниципалдык менчикке кайра берилди. 100 инновациялык мектеп программасы аткарылууда.
жогорку окуу жайлардын саны оптималдаштыруу боюнча да аракеттер жүргүзүлүүдө. Муну биз узакка созбошубуз керек. Мына жаңы окуу жайына чейин булардын баарын бүтүрүшүбүз керек. Пенсияны дайындоо жана анын индексациялоо принцибин жакшыртуу максатында пенсияны өнүктүрүү концепциясы кабыл алынды жана бир топ мыйзамдар өзгөртүү киргизилип, ошо жогорку кеңештен каралып бүттү, президентке жиберилди. Урматтуу жыйындын катышуучулары, сиздерге таратылган материалдарда өкмөттүн 14-жылдагы иш жөнүндөгү толук маалымат бар. 15-жылда өкмөттүн иш аракети президенттин жарлыгын ишке ашыруу багытталган. Сиздер билесиздер, бул жыл ошол улуттук экономиканы бекемдөө жылы деп аныкталды. Ошого карата бир топ иш чаралар камтылган план иштелип жатат. Мындан тышкары планга кризиске каршы иш чаралар да киргизилген. 15-жылдын эң орчундуу маселеси болуп евразиялык биримдикке кирүү боюнча белгиленген иш чараларды толук аткаруу менен экономикалык субъекттерди сырткы экономикалык иш аракеттерин жаңы шартына көнүктүрүү болуп саналат. Мындан тышкары былтыркы жылдын аягында болгон тобокелдердин доллардын сомго жана рубльге болгон курсу, геосаясаттык абал, негизги соода өнөктөшүбүзгө экономиканын өзүсүн басаңдашы, эмгек мигранттардан келген акча каражаттарын азайыштын кесепеттерин жоюга багытталган жана иш пландар. Ал үчүн 15-жылы өкмөт бизнес чөйрөнү жакшыртуу үчүн кардиналдуу реформаларды жасоо аркылуу улуттук экономиканын конкреттүүлүгүн жогорулатуу, жаңы бюджеттик саясатты ишке ашыруу, мамлекеттик чыгымдарды оптималдаштыруу, коррупциянын таасирин эркин болгон аткаруу бийлигинин тунук жана эффективдүү системасын куруу, мамлекеттик коопсуздугун, коомдук тартипти сактоо, социалдык сектордагы реформалар мындан ары да улантуу маселелери боюнча аракетти жасашыбыз керек. Өкмөт булар боюнча биз жасайбыз. Бул аракеттер максаттуу макроэкономикалык көрсөткүчтөрдү аткарууга, инвестициялык долбоорлорду ишке ашырууга, мамлекеттик социалдык милдеттенмелерди аткарууну камсыз кылууга, чет өлкөлөр менен болгон сырткы экономикалык жана соода байланыштарын өнүктүрүүнү жана кеңейтүүнү, экспорттук биздин потенциалды жана туристтик багытыбызды өнүктүрүүгө багытталат. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Рахмат, Тенгер Гевайч. Тенгер Гевайч, кандай суроолор бар, урматтуу жыйын катышуучулары? Болбосо отура бериңиз, Тенгер Гевайч. Анда, урматтуу өкмөт мүчөлөрү, жогоруда айтылганы эске алуу менен бул маселе боюнча Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн чечимин кабыл алуунун зарылдыгы мыйзамда каралган эместигин белгилеп кетким келет. Бул регламент боюнча ушуга байланыштуу Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2014 жылдагы иши жөнүндөгү отчёту Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн токтомун кабыл албай эле маалымат иретинде жаткырууну сунуш кыламын. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн аппаратынын экономика жана инвестициялар бөлүмү үстүбүздөгү жылдын 15 апреліне чейин өкмөтүнүн отчётун маалымат түрүндө Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн атынан коштоо кат менен Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешине жөнөтсүн. Мындай биздин токтом долбоору тапшырылган сиздерге. Кандай сунуш пикириңиздер бар? Айтсаңыз. Отчёт боюнча жогорку саламатсыздарбы, урматтуу өкмөт мүчөлөрү. Кошумча иретинде мындай сунуш кылайын дедим эле. Өткөн жылы Кыргыз өкмөт тарабынан жүргүзүлгөн мына чек араны делимитациялоо, демаркациялоо иштерин жүрүш жөнүндө кичине кошумча маалымат кошуп койсок деген сунуш бар. Анткени кирбей калыптыр. Өткөн жылы бир топ иштер болгон. Кыргызстан Тажикстан чек арасы боюнча чек ара жөнүндө долбоордун келишимдин долбоору даярдалган, бир топ сунуштарды бергенбиз. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, жанагы чыр чатак алып келип жүргөн жолдордун курулушу башталып бүтөйүн деп калды, көпүрөлөр курулган. Кыргызстан Өзбекстан
Кыргызстан, Казахстан боюнча бир топ жазуу жүзүндө жазылган маалымат бар. Ушуну кошуп койсок, анан экинчи жагы ар дайым эле жогорку кеңештен бизге суроо келип атат. Бул жолу дагы эгер кошуп койбосок суроо болушу мүмкүн. Мына чек ара аймактарын өнүктүрүү боюнча атайын мамлекеттик программа бар, жакшы билесиздер. Ошонун аткарылышы боюнча да бизде так даана маалыматтар даярдап койгонбуз. Муну да кошуп койсок, баары суроо бергенге жеткирбей эле ушул отчеттун өзүнө. Анан чогуу кошо бекитип койсок деген сунуш бар. Рахмат, Абдыркан Акенович. Мындай кылбайлыбы, дагы 2-3 күн бизде болсун, ошол 2-3 күндүн ичинде өзүңөрдүн дагы сунуш пикирлериңер болсо, ошондо в рабочем порядке дегендей биздин экономика жана инвестициянын отделине жиберсеңер, ошол отчетту биз азыр толугу менен кабыл алсак, анан өзгөртүүлөр болсо, анда ошол жерге киргизип койсок. Кандай дейсиңер? Ну, тереңирээк, деталдуураак жазып койсоңуз, эгер жетпесе макулбу. Анда ошол өзгөртүүлөр менен ошол өкмөттүн токтомун кабыл алынсын деп сунуштайын. Кандай дейсиңер, урматтуу өкмөттүн болгон? Анда добуш берүүңүздөрдү суранам. Каршы, каршылар жок, анда ошол токтом долбоорун бекитилди. Анда урматтуу өкмөт мүчөлөрү, экинчи маселеге өтсөк. Өзүңөр билгендей, былкы жылы Кыргыз Республикасынын президенти тарабынан улуттук экономиканы бекемдөө жылы деп жарыяланган. Бирок мурда да айткандай, региондогу жана жалпы экономиканын кризиси менен байланыштуу биз өзүбүздүн экономиканын өсүшү үчүн резервтерди издешибиз керек. Эгер резервтердин ар түрдүү багыттарга карасак, менин оюмча бул деген экономисттердин жалпы ою, биздин эң чоң резерви бул деген көмүскө экономиканын легалдаштыруу. Ар түрдүү серепчилер, ар түрдүү эксперт айтып атат, биздин мамлекетибизде, биздин Кыргызстанда көмүскө экономиканын көлөмү 40-60% ичинде. Бул деген аябай чоң цифра. Эгер биз анча мынчаны ошону көлөккөгө чыгарсак, анда экономиканы да жаңы импульс ала алат, андан бюджетке да көп ондогон миллиарддык акча каражаттар да бюджетке түшүп баштайт. Ошондуктан бул маселе өтө эле керектүү, көйгөйлүү. Ошондуктан биз сөзсүз ошол программаны жакшылап карашыбыз керек. Мен эки эле мисалды айтайын. Мына кыска акыркы убакта биз эки чоң кадамды ошол багытта кылганбыз. Жогорку кеңеш өткөн айда өзүнчө бир мыйзамды салык кодексин кабыл алып коюшту. Ошол жактан банктын жабдууларын НДС-тен бошотуу жөнүндө мыйзам кабыл алынды. Ошол жактан биз азыр коммерциялык банк, улуттук банк менен сүйлөшүп атабыз. Алар 4-5 эсе банкоматтардын жана пост терминалдарды бизге импортолорду көлөмдү көбөйтөт. Азыр экономика министрлиги ошол улуттук банк, коммерциялык банк менен иштеп атышат. Ошол бир меморандумга кол койсок, ошол аябай ошол устройстволор биздин Кыргызстанга келип баштайт. Ошол менен бирдей биз азыр өкмөттүн токтомун даярдап атабыз. Ар бир соода пункту пост терминалдар ошол жерде болуш керек. Эгер жаран ошол жака барса, өздөрүн карточка менен сөзсүз услуга төлөгөнгө мүмкүнчүлүктөр болуш керек. Жана биз салык кодекске дагы бир өзгөртүүлөрдү киргизип атабыз. Эгер биздин жаран соода точкага барып без наличный менен накталай эмес платежду кылса, анда ошондой ошол ишкана налог с продаж азыраак төлөйт деп биз азыр өзгөртүүлөрдү киргизип атабыз. Ошону менен эгер биз ушул жолго барсак, биздин жарандарыбыз, ишканаларыбыз көбүрөөк накталай эмес принциптерге
өтөт. Азыр банктарын мына Өзбекстанда мисалы азыр кулакта 11 миллион банковский карталары бар. Эгер биз ошол багытка барсак, мисалы Россия Федерация үлгү катары алсак, Казакстанда анда биз сөзсүз ошол көмүскөй экономиканын жакшы басым кыла алабыз. Экинчи мисалды айтып коёюн, мына биз контролдук кассалык машиналардын фискалдаштыруусу боюнча долбоорду киргизе баштадык. Мына мамлекеттик салык кызматына тапшырма бердик. Ошол машиналар жаңы түрү жасалган сатып алуулар жөнүндө салык органдарына автоматтык түрдө маалымат жөнөтөт. Ошол принциптерди азыр киргизип атабыз, буюрса ошол 1-2 айдын ичинде ошондой машиналарды биз бардык жерде киргизишибиз керек. Дагы бир чоң кадам биз Евразиялык экономикалык союзуна киришибиздин алкагында салык жана баж төлөмдөрү реалдуу легалдаштырары да биз үчүн принциптүү. Бирден эгер биз баж төлөмдөрдү жалаң эле накталай эмес принциптерди алсак, ошол кадамда биз ошол жакшы кадам болуп деп ошол биз үмүттөнөбүз. Бирок бирден мындай системалык иш жүргүзүш үчүн былтыр биз өзүнчө өкмөттүн тапшырмасы менен буйругу менен көмүскө экономика кыскартуу боюнча иш чаралар программасынын долбоорун иштеп чыгуу боюнча ведомство аралык комиссия түзүлдү. Ошол иштин натыйжасын бүгүн биз урматтуу өкмөт мүчөлөрү уга эле. Бул деген чоң мындай принциптүү кадам биз үчүн болуш керек. Ошондуктан биз бүгүнкү өкмөттүн жыйынына киргизгенбиз. Ошондуктан жакшылап угуп, жакшылап бүгүн чечим кабыл алсак жакшы, туура, принципиалдуу кадам болот деп ойдомун. Ошондуктан Темир Гымбаевич сөз. Стерлечке, сөз сизде, анан кийин содоклад Темир Гымбаевичте болот. Канча регламент, канча минут? 7 минут сизге, Темир Гымбаевич. Ошондой эле примерно. Анда урматтуу Жомарткаев, урматтуу өкмөт мүчөлөрү, улуттук экономиканын чыңдоонун маанилүү маалдеттеринин бири бул көмүскө экономиканын деңгээлин кыскартуу. Менчигинин жана чарба ишинин түрүнө карабастан экономиканын формалдуу эмес секторунун белгилүү бир өлчөмү дүйнөнүн өнүгүп жаткан жана ошонун өнүккөн өлкөлөрүн дагы байкалат. Бүгүнкү күндө көмүскө экономиканын деңгээлин кыскартуу маселеси өтө орчундуу маселе. Көмүскө экономиканын орун алыш эмнелерге алып келет? Азыркы цивилизациялык экономиканын өнүгүүнүн олуттуу артка тартат. Өлкөнүн экономикалык коопсуздугунун кызыкчылыктарына коркунуч туудурат. Ал катышкан бардык чөйрөлөрдө коррупциялык мамилелер пайда кылат. Уюшкан кылмыштуулуктун, экстремизм жана терроризмдин пайда болушун жаратуучу чөйрө болуп эсептелет. Жана ошондой эле улуттук байлыкты адилеттүү бөлүштүрүүнүн мамлекеттик системасына олуттуу зыян келет. Акыраагына келип көмүскө экономиканын коррупциянын пайда болушун пайда кылат жана аны көмүскө экономиканын түп тамырынан бери жоюу бул иш жүзүндө коррупциянын түп тамырынан бери жоюу менен дегендикке жатат. Бүгүнкү күндө биздин эсептөөлөр боюнча урматтуу өкмөт мүчөлөрү эки вариант менен эсептелген көмүскө экономиканын деңгээли. Бул биринчи биздин улуттук статистика комитетинин жүргүзгөн маалыматына таяна турган болсок, биз бүгүнкү күндөгү көмүскө экономика 2014 жылдагы акыркы данныйга таянсак 21% чейин бүгүнкү күндө түзөт дагы. Былтыркы эсептөөлөр боюнча биздин бюджетке түшпөй калган эле көлөмү 25 миллиард сомду түзөт. Башкача айтканда 420 миллион АКШ доллары. Ал эми экинчи вариант боюнча биз эсептөөнү Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн алдындагы экономика жана инвестиция бөлүмү жүргүзгөн эксперттик топтун баалоосу боюнча бүгүнкү күндөгү 2014 жылдын эсептөөсү боюнча ошо 57 миллиард сомду албай калган кыргыздын экономикасы башкача айтканда 974 миллион АКШ долларын түзөт. Ал эми 2014 ушул эгемендик жылдарынын баардын көлөмүн эсептеп келгенде 6,07 миллиард АКШ доллары. Бул АКШ долларын түзүп атат. Жогоруда айтылган эсептөөлөрдүн вариантын эске алсак, Кыргыз Республикасынын көз карандысына ээ болгончудан тартып 2014 жылдын аягына чейин
Гомский экономика норн алган нанулам өлкөнүн бюджети дээрлик эки эсепти салыштырганда 2,5 миллиарддан 6 миллиард долларга чейин азалган. Эгер де биз сырткы карызыбыздын көлөмүн 3,8 миллиард деп эсептесек, демек биздин сырткы карызыбыздын көлөмүнөн дагы ашык каражатты биз жоготуп атабыз. Ошол эле учурда изилдөөлөргө ылайык ишкерлердин көмүскө экономиканын кетүүсүнүн себептеринин төмөнкүлөрү болуп эсептелет. Бул салык салуунун жана социалдык төлөөлөрдүн жогорку деңгээли, өтө башкаруучулук жөнгө салуу менен айкалышкан майнапсыз салыктык башкаруу жана мыйзамдардын ачык айкын эместиги жана коррупция. Кыргызстандагы мындай терс социалдык экономика көрүнүштөрдү изилдөө жана көмүскө экономикага коррупцияга каршы аракеттенүү мамлекеттик саясаттын негиздерин иштеп чыгуу проблемалары биздин оюбуздун боюнча бирдиктүү комплекстүү милдет катары чечилүүгө тийиш деп ойлойбуз. Расмий эмес экономиканы легалдаштыруу жалпысынан биздин өлкөнүн өнүгүүсүнө чоң түрткү берет. Буга байланыштуу Кыргыз Республикасынын премьер-министри Жомарт Кайыш Оторбаевдин 2014-жылы 26 декабрында 553 буйругуна ылайык 2015-2017 жылдарга көмүскө экономиканы кыскартуу боюнча Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн иш чаралар программасынын долбоорун иштеп чыгуу боюнча ведомство аралык комиссия түзүлгөн. Ага 2 айлык мөөнөт берилген. Бул боюнча экономика министрлиги бул чечимге ылайык өзүнүн чечимдерин чыгарып 6 жумушчу деп түзүлгөн. Бул биринчиси маалымат саясатты иштеп чыгуу жана өнөктүктү өткөрүү чөйрөсүндө. Биринчи жумуш тобу, экинчи жумуш тобу фискалдык саясатты өркүндөтүү чөйрөсүндө, үчүнчү жумуш тобу жөнгө салуу механизмдерин иштеп чыгуу чөйрөсүндө, төртүнчү жумуш тобу контролдук функцияларды өркүндөтүү чөйрөсүндө, бешинчи жумуш тобу финанс секторуна майнапты чараларды иштеп чыгуу жана ошондой эле 6-жумушчу топ эсепке алууну өркүндөтүү чөйрөсүндө чийкизат, товарлар, туризм чөйрөсүндөгү операциялар, курулуш чөйрөсүндөгү операциялар, кыймылсыз мүлктү жаралоо боюнча операциялар, риэлтерди кызмат көрсөтүүлөр чөйрөсүндөгү операциялар боюнча жумушчу түзүлгөн топтор түзүлгөн. Ошол учурда бул жумуш топторго азыр эле бизнес ассоциацияларынын жана эксперттик коомчулук өкүлдөрү дагы бул топторго киргизилген. Бул боюнча дагы өзүнүн жыйынтыгы боюнча экономика министри Темир Аргенбаевич өзүнүн докладында айтат болуш керек. Анан көмүскө секторду кыскартуу боюнча бир топ сунуштар киргизилип атат. Бул негизинен патенттик салык салуу өркүндөтүү орточо мөөнөттүү программасын кабыл алуу сунушталат. Бул боюнча дагы салык органдары 2017 жылга чейин дээрлик ушул патенттик системадан кетүү маселеси каралган. Салык жеңилдиктерин жана бошотуу системасын кайра караштыруу жана салыктык стимулдаштыруу чараларын пайдалануунун эсебинен чакан жана орто ишкерликтерди өнүктүрүүгө багытталган комплекстүү чаралар иштеп чыгуу сунушталат жана аларды салык кодексине белгилөө керек. Салык отчеттордун автоматташтырылган берүү жана чакан орто бизнес салыктык териштирүүлөрдү автоматташтырылган жүргүзүү системасын колдонууну киргизүү боюнча программа иштеп чыгуу сунушталат. Жана ошондой эле продуктуларга, атап айтканда акциздик товарларга байкоо жүргүзүүнүн автоматташтырылган механизм системасын киргизүү, кыйыр салыктарды оптималдаштыруу, экспорт жана импорт эл аралык стандарттарга чейин тариздөө үчүн зарыл болгон документтерди кыскартуу, иш берүүчүлөр менен жалдама кызматкерлердин бирдей укуктарын тарабында эмгек кодексин реформаларды жүргүзүү, салыктарды же бажы төлөмдөрүн төлөөдөн качуунун кылмыш жолу менен алынган кирештерди адалдоо боюнча кылмыш тизмесине киргизүү ушуга окшогон бир топ сунуштар, рекомендациялар сунушталган. Эми калган докладтын экинчи бөлүгүндө ушул Темир Аргенбаевич деталдаштырып айтып берет болуш керек. Менин докладым бүттү. Рахмат. Кандай Тарбек Бишкекович, суроолоруңар барбы? Анда отура бериңиз, Тербекович, сөз сизде. Маселе боюнча эки докладчик болгондо кичине кыйыныраак болот да, анткени бирин бири кайталап калбагандай болуш керек. Мен ошого ылайыкты кыскараак кылып, эгер мүмкүн болсо орусчасын айтсам. Уважаемый премьер-министр, уважаемые участники заседания, как вы знаете, указом президента страны 2015 год объявлен годом укрепления национальной экономики. При этом вопрос легализации теневой экономики, где сосредоточено свыше 1/3 резервов экономического роста, является неотъемлемым компонентом для эффективного решения этой стратегической задачи. Вместе с тем, масштабы теневой экономики у нас значительны и достигли уровня, предоставляющего реальную угрозу.
национальной экономики. По результатам последних исследований, это последние были исследования, в 2013 году, проведенных по заказу Министерства экономики, этот показатель составил 39% к ВВП. Тогда как в 2006 году уровень теневой экономики был зафиксирован на отметке 52%. Есть снижение, но незначительное. В текущем году в рамках оценки эффективности реформ, ориентированных на оздоровление бизнес-среды и инвест-климата, министерством планируется провести новое исследование и обновить эти данные. В целом, хотел бы отметить, что в мировой практике трудно найти страну, где бы этот показатель сводился к нулю, поскольку природа теневой экономики многогранна и готовых унифицированных методов и инструментов по борьбе с этим явлением пока нету. Поэтому попытки легализовать теневую экономику пока не принесли впечатляющих результатов как в Кыргызстане, так и в других странах мира. По данным международных источников, 2012 год в странах Евразийского, то есть Европейского Союза, ЕС, этот показатель в среднем достигал 19% КВП. И в отдельных странах, таких как Кипр, Польша, Болгария, Румыния, достигал 30%. То есть это говорит о том, что даже в развитых странах с устойчивыми институтами государственного управления проблемы есть. В России это 15% дают, но здесь есть вопросы в статистике, наверное. В Казахстане это 19% составляет. Как в Кыргызстане, так и в мире примерно две трети от общего объема теневой экономики составляет труд недекларируемых работников, занятых в секторах реальной экономики. В основном это работники сферы услуг, занятые в сельском хозяйстве, в переработке продукции, в строительстве, доходы, скрываемых от налогов органов индивидуальными предпринимателями и работниками на дому. Примерно составляет 1/3. От общего объема теневой экономики. По самым грубым оценкам, бюджет недополучает почти 40% поступлений от экономической деятельности предпринимателей, которые не платят налоги, скрывают доходы, не отчитываются, не покупают лицензии, занижают налоговые отчисления. Согласно опросу в рамках последних исследований теневой экономики, было выявлено множество причин, которые вынуждают предпринимателей уходить в тень, включая такие вот причины. Это высокий уровень налогообложения и социальных выплат, неэффективное налоговое администрирование, чрезмерная административная нагрузка, непрозрачное законодательство и, естественно, коррупция. В последние годы, как вы знаете, нам удалось вместе решить более половины из обозначенных проблем. Во-первых, мы начали системно продвигать меры по борьбе с коррупцией, включая меры по исключению необоснованных вмешательств государственных органов деятельности субъекта предпринимательства, последовательное сокращение лицензируемых видов деятельности и государственных услуг. Мы активно устраняем явные административные препятствия и ограничения для бизнеса. На сегодня регистрация бизнеса предусматривает всего две процедуры. А по легкости регистрации собственности Кыргызской Республики занимает 11 место в отчете Всемирного банка. Фискальная реформа позволит создать у нас наиболее либеральный налоговый режим в регионе. Кроме того, большое внимание было уделено мерам государственной поддержки сельхозпроизводителей, включая предоставление льгот, кредитов фирмам и лизинг сельскохозяйственной техники. В сфере фискального регулирования бизнес-среды недавние инициативы позволили продлить на 3 года срок действующих налоговых послаблений по НДС предприятиям, занимающимся переработкой сельхозпродукции, упростить введение учета для субъектов малого и среднего предпринимательства, создать благоприятные условия для лизинговых компаний и операций. Они освобождаются от НДС, налога на прибыль и налога с продаж, что позволит им обновить основные фонды. 59 предприятий освобождены от налога на прибыль, что оценивается как положительная мера для ведения бизнеса и для выхода из тени. Внедрена контрактная система налогообложения для пансионатов, установлен
900 сомов для строительного бизнеса и упрощена система таможенных пошлин с увеличением таможенных ставок. Мы ведем систематические консультации с бизнесом и по пути поиска актуальных ответов на вопрос, что мешает бизнесу сегодня, через соответствующие инструменты регулирования бизнес-среды. На постоянной основе работает инвестиционный совет при правительстве, где возглавляет премьер-министр, и там очень часто мы обсуждаем вот инициативы бизнеса и потом уже по ним начинаем внедрять. Но сегодня, на мой взгляд, мы должны начать конструктивные переговоры с бизнесом по вопросам вывода предприятий из тени. Об этом мы уже неоднократно говорили, что бизнес тоже несет социальную ответственность и перед народом, и есть у них ответственность и перед государством. План, который подготовлен и вынесен сегодня на обсуждение, должен стать основой для согласованных действий правительства и бизнеса, направленных на сокращение теневой экономики в стране. Ключевые инициативы в рамках подготовленного проекта плана отражают. Первое. Это меры, направленные на борьбу с уклонением от уплаты налогов и таможенных платежей, включая предотвращение лжепредпринимательства, использующих фиктивный счет фактуры НДС. Здесь же предусмотрены меры по автоматизации системы учета и контроля группы подакцизной группы товаров, а также инициативы по повышению административной и уголовной ответственности за незаконное производство и реализацию ювелирных изделий и драгоценных металлов. И драгоценных камней. Второй блок задач и мер ориентирован на усиление контроля, учета и отчетности, в рамках которого предусмотрено внедрение автоматизированной системы налоговой отчетности и снижение регуляторных барьеров для предпринимательства. Третье – это развитие безналичных платежей. Здесь предусматривается введение информационной системы учета движения денежной массы путем компьютеризации контрольно-кассовых машин в сфере торговли и обслуживания. Что касается инициатив по проведению информационно-разъяснительной работы с субъектом бизнеса, то эта работа в рамках проекта плана будет продолжаться на новом качественном уровне с учетом ожидаемых изменений и новых возможностей для бизнеса в условиях Евразийского экономического союза. В рамках вступления Кыргызстана в Евразийский экономический союз нам предстоит максимально повысить прозрачность таможенных и налоговых платежей, что положительно отразится на сокращении теневых оборотов, импорта и роста таможенных и налоговых поступлений в бюджет. Важным направлением работ в рамках данного плана станет адаптация обновленной методологии измерения ненаблюдаемой экономики, которые будут соответствовать международным стандартам и руководству измерения ненаблюдаемой экономики ОЭСР. Сегодня, как вы знаете, при расчете ВВП статистически учитывается порядка 23% ненаблюдаемой экономики. Поэтому потребность в более полном охвате этого сегмента экономики очевидна. Уважаемые коллеги, в заключение должен отметить, что в формировании данного проекта плана приняли участие далеко не все министерства и ведомства. Предложений со стороны регионов и местных органов самоуправления здесь тоже нет. Должен однозначно констатировать, что решение вопросов, связанных с сокращением теневой деятельности, касается всех институтов государственного управления, а не только Министерства экономики. В этой связи считаю необходимым на новом качественном уровне подойти к разработке комплекса краткосрочных и среднесрочных мер по легализации теневой экономики, включая согласованные меры и действия всех институтов государственного управления, как по горизонтали, так и по вертикали, начиная работу на местах. Поэтому предлагаю данный проект плана принять за основу для его существенной доработки с участием всех государственных структур в установленные сроки. И в заключение хотел бы очень кратко сказать. Уважаемые вот члены правительства, уважаемый премьер-министр, здесь вот губернаторы сидят. Если вот внимательно посмотреть на органы управления, то, что сегодня у нас происходит,
У нас вот ни вертикали, ни горизонтали управления и оказания государственных услуг имеют очень большую проблему. Очень большую проблему. Зачастую, отдав мы определенные полномочия, мы не сумели требовать ответственность государственных органов, включая органы местного самоуправления. Это вот такой вот тревожный факт, то, что мы сейчас наблюдаем на местах. Очень многие решения не доходят до конца, до низов. И тем самым теряются нити управления государством. Мы на это должны обратить особое внимание. Это в том числе то, что сегодня вот наблюдается в экономике. Зачастую решение правительства иногда отвергается на местном уровне, включая и районные, и местные органы самоуправления. Поэтому нам надо вот в этом отношении, вот губернаторы сидят здесь и члены правительства, нам надо особое внимание на это уделять. Законы есть, но исполнение вот очень сильно страдает. И поэтому у нас возникают большие проблемы. Спасибо. Суролор, Терегиваечка. Так, Нуркамбек Сакенович. Урматту Жумартаевич, урматту кунтмичалеры. Бул моего ищара пландарына менде бираз сунуш бар. Бул маселе көптөн бери талкууланып келатат. Биздин Кыргызстандын жаңы тарыхында дагы бир топ аракеттер болгон, бирок тилекке каршы натыйжа берген эмес. Себеби менин оюмча ошол ишкерлерге мондай текшерүүнү учетту киргизгенден кийин ошол учет кирген ишкерлерге бир кандайдыр бир льгота бериш керек деп ойлойм да. Мисалга алсак, бул текшерүүлөргө мораторий. Могу текшерүүлөр салык кызматы тарабынан башка органдар тарабынан ошол көрсөтүлбөй калган, бекитилип катылып калган жана доходторду табыш үчүн текшерилет. Эгерде жана учет, оптический счетчик деген булардын баардыгы ачык айкын иштей турган болсо, ал текшерүүгө уже муктаж болбой калат да, кереги деле жок болуп калат. Ошондуктан бул эки тараптуу болсо, менимче ишкерлер ошо бизге дагы, мамлекетке, өкмөткө дагы ошо навстречуге барат деген ойдомун да. Анан бул эгер ошол толугу менен ишке ашса, бюджетке 1.5-2 эсе киреше көбөйөт деген ойдобуз. Ошол кирешелердин эсебинен анан жанагы салыктын дагы азайтканга бизге мүмкүнчүлүк пайда болот да. Ошого рахмат. Мен дагы ушул иш чара программасына өзүмдүн оюмду айтып кетейин дедим эле. Мына 12-нчи пункт боюнча биз жазуу түрүндө Минэкономикага сунушубузду бердик эле улуттук статистика комитети. Бирок эске алынбай калыптыр. Эгерде болсо биз рабочий порядка дагы бир кайталап берет элек үчүн эске алып койсо деп оюбуз бар. Негизинен бул план дагы 2-3 жума ошол иштетиш керек деген. Ар бир ведомство, Темир Акмаевич айткандай, өзүңөрдүн пикирлерди киргизгиле. Бул деген биздин Кыргызстанга, экономикабызга аябай керектүү. Ошондуктан баарыңыздарга мына 2 жума берели, 2 жуманын ичинде ар бир ведомствонун жетекчилери, мына губернаторлор ушул программага өзүңөрдүн сунуштарды киргизип койсоңор. Мисалы, ошол эле укук коргоо органдарга кайрылайын. Мына сиздер да ошол көмүскө экономика менен күрөшүп атасыңар. Анан системалык идеяларды, системалык баягы сунуштарды ошону киргизсек. Ошону менен мына эгер протоколдук тапшырма берсек, бир айдын ичинде экономика министрлиги баарын сунуштардын баарын мындай обобщение кылгандан кийин уже өкмөткө койгонго киргизип берилсин. Бул деген жалаң эле Кыргызстандын проблемалары эмес. Ошондуктан бирден дүйнөлүк практика бар. Ушул практиканы биз кабыл алсак, ушул жакшылап формалдык эмес форматта кабыл алсак, бул аябай керектүү бизге. Мурункуда айткандай, быйылкы жылы толугу баардыгыбызга жөнөкөй жыл болбойт. Ошондуктан биз резервтерди сөзсүз табышыбыз керек. Ушул резервтердин бирөө бул деген көмүскө экономиканы легаллаштыруу.
Ошондуктан ошондой протоколдук ташыма берсек, ар бир ведомствонун жетекчилери мына эки жуманын ичинде экономика министрлигине өзүңөрдүн сунуш пикирлерди киргизип койсоңор, экономика министрлиги бир айдын ичинде обобщение кылып өкмөткө жиберсин. Кандай дейсиң? Биз бүгүнкүсүн негизинен кабыл алып, анан кийин жана мөөнөт коюп койсок, калган сунуштар менен киргизген өкмөткө берип коебуз да. Ошо бүгүнкү күн менен кетип калса да кабыл алынып. Карбек Дүшкевичтин, Теренгубаевичтин маалыматын кабыл алынсын деп, экинчи пунктка эки жума берели министрликтерге, ведомстволорго, администрацияларга. Үчүнчү пункт менен бир айдын ичинде сиздер обобщение кылып өкмөткө жиберип койсоңуздар. Кандай дейсиңер, урматтуу өкмөт мүчөлөрү? Макул болобу ошол сунуш менен? Рахмат, бул маселе аябай керектүү, ошол жакшылап көңүл бурсак деп менин оюмча туура эле болот. Кийинки да маселе аябай маанилүү, урматтуу бүгүнкү жыйын катышуулары. Бул 2014 жылдын жыйынтыгы боюнча мамлекеттик органдардын жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын ишинин натыйжалуулугун баалоонун жыйынтыктары жөнүндө маселе. Ар бирөөбүз мына иштеп жатабыз, пландар менен иштеп жатабыз. Биз үчүн баалоону түзгөн баардык көрсөткүчтөр маанилүү экендигин белгилегенде келет. Албетте ведомстволордун ишинин жыйынтыктары жана калктын ишеним индекси жана авторитеттүү эл аралык рейтингдердеги өлкөбүздүн орду. Бул деген принциптерди биз түздүк, ошол принцип менен баратабыз. Мына биз айтып атабыз, натыйжаларыбыз бар. Элибиздин ишеним индекси өсүп атат. Ар бир авторитеттүү эл аралык рейтингдин биздин позициябыз өзгөртүп атат жакшылыкка. Ошондуктан бул ишти сөзсүз улантырышыбыз керек. Эскертүү иретинде ушул жылдын аягында биз министрликтердин жана ведомстволордун жетекчилеринин өкмөттүн областтардагы ыйгарым укуктуу өлкөлдөрүнүн жана райондогу акимдеридин ишин персоналдуу баалоо методикасын кошумча бекиткенбиз. Ошону эсиңизде болушу керек. Бардык аталган көрсөткүчтөр ар бир жетекчиге карата өкмөттүн кардылык саясатын түздөөгө негиз боло алат. Ошентип биз бийликтин аткаруучу бутагын бирдиктүү баалоо системасын түздүк, урматтуу өкмөт мүчөлөрү. Бизде азыр системабыз бар ар бирөөбүздүн индекс жөнүндө. Жетекчилердин бардыгын көңүлүн өз ведомствонун көрсөткүчкөнү бургум келет. Азыр баарыңар ошол өзүңөрдүн рейтинг жөнүндө маалымат ала аласыңар. Артта калгандар тез арада ведомстводогу кырдаалды оңдоо боюнча чараларды көрүүгө тийиш. Азыр биз биринчи орундарда жөнүндө да маалымат ала алабыз, анан акыркы орундарды боюнча маалымат ала алабыз. Мурункудай эле экономика министрлиги методологиялык колдоо көрсөтмөкчү. Биз уже 2 жылдан бери ошол боюнча айтып атабыз. Ар бир ведомствонун жетекчилери, орун басарларыңар ошол методика жөнүндө так билим алышыңар керек. Бул деген эч кандай субъективдүү фактор болбойт. Ар бирөөңөрдүн анализ, ар бирөөнүн мындай иштеген сапаттары боюнча. Бул деген формалдык рейтингди киргизип атабыз. Ошондуктан баягы жакшы иштегендери дагы бир резервтерди карасын, начар иштегендери жакшылап өзүңөрдүн ролунду жакшылап карашыңар керек. Ошондуктан 2014 жылдын ушул рейтингдин системасын боюнча натыйжалары боюнча экономика министрлигине Темир Акбаевич Сариевке берилет. Урматтуу өкмөт мүчөлөрү, аткаруу бийлигинин мамлекеттик органдарынын жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын ишин баалоо системасы 12-нчи жылдан тартып колдонууга киргизүү, мамлекеттик башкаруу системасын реформалоонун жана анын жыйынтыктарын жетишүүгө багыттоонун жана бул жыйынтыктар үчүн жоопкерчиликти күчөтүүнүн зарыл кадамы болуп калды. Сиздердин ар бириңиздерде
2014 жылы аткаруу бийлигинин мамлекеттик органдарынын ишинин натыйжалуулугун баалоонун жыйынтыктары жөнүндө маалыматтарды камтыган материалдар бар. Ошондуктан аларга мен көп токтолбой эле коёюн. Азыр таблицадан да көрүп турасыздар, слайддан көрүп турсаңыздар болот. Ал эми 14 жылы иштин жалпы жыйынтыгына төмөнкүдөй мүнөздөмө берүүгө болот. Мамлекеттик органдардын баалоо жалпысынан 13 жылга салыштырганда 14 жылы оң багытты көрсөттү. 13 министрликтин ичинен интегралдык көрсөткүчтүн ортодон жогору маанисинде 8 министрлик жетишкен. 22 ведомствонун ичинен интегралдык көрсөткүчтүн ортодон жогорку маанисине 12 ведомство жетишкен. 4 ведомство баалоодо өзүнүн көрсөткүчтөрүн төмөндөтүп жиберишкен. Каалагандары өсүшүн көрсөтүп келе, калгандары өсүштү көрсөтүштү. Калктын ишеним индексинин өсүшү анчалык чоң эмес болсо да, 12-14 жылдары аткаруу бийлик органдарынын карата ишеним деңгээлинин туруктуу жогорулашын көрсөтүп турат. Белгилей кетчү нерсе, мындай оң жыйынтыктарда министрликтердин жана ведомстволордун ишти жакшы алып барышы гана эмес, методиканын кабыл алынган көрсөткүчтөрүнүн жетилбегендиги дагы бар. Сиздерге белгилүү болгондой, вариативдик көрсөткүчтөр эң жогорку чекке жетишти. Ал эми базалык көрсөткүчтөр аларга жакындап калды. Бул болсо система өзүнүн икемдүүлүгүн, аны менен кошо тактыгын жоготуп бара жаткандыгын түшүндүрөт. Мындай шарттарда калктын ишеним индекси гана аныктоочу боло алат, же болуп калды деп айтсак болот. Бул баалоонун өтө маанилүү жана курч маселеси. Жалпысынан алганда индекс өсүп жатат, бул жакшы. Бирок ошого карабастан көп нерсе ушул индекстин методологиясына жана өлчөө сапатына жараша болот. Анын ичинде мамлекеттик органдардын ар кандай типтери үчүн өлчөө жол жоболорун дифференциациалдык мамилелерди түзүү жөнүндө сөз болуп жатат. Мисалы, социалдык мүнөздөгү маселелер жана кайрылуулар калк үчүн чоң мааниге ээ экендигин жашыруун эмес. Буларга байланыштуу калк менен түздөн түз байланышта иштеген мамлекеттик органдар ишиндеги кемчиликтерине карабастан башка органдарга салыштырмалуу калктын ишеним индексинин кыйла жогору маанилерине ээ болушуда. Бул методикада болуп атат да. Мисалы, кайсы бир министрликке даттануу көп, а бирок сурап келгенде анын рейтинги жогору болуп кетип атат да. Биз ошон үчүн бул методикада кандайдыр бир үчүлүштөр бар деп айтабыз. Ошондой эле коомчулукта ар түрдүү маалыматтар калк тарабынан тез кабыл алынат. Мисалы, энергетика жана өнөр жай министрлигине карата калктын ишеним индексинин рейтинги кескин түшүп кетти. Бул эмнеден? Анткени биз кабыл алдык, баягы суу аз болуп калды, электр энергия жетпейт, анан кийин тарифти көбөйттүк. Бул анын сапатына эмес, калктын баалоосу болуп калып атат да, баягы тарифтин көтөрүлгөндүгүнөн. Мамлекеттик органдын пландары жана иштери, мамлекеттик жана муниципалдык кызматтарды сунуштоо тартиби жөнүндө калктын маалымдуулугунун даражасы индекске кыйла таасир тийгизип атат. Бийликтин аракетине ишенимди жогорулатуу үчүн сөзсүз түрдө калк менен натыйжалуу байланыш, ведомстволордун жетекчилеринин жоопкерчиликтүү мамилеси жана жетекчилердин элдин арасындагы кадыр баркы чоң рол ойнойт. Бул ачык да, баягы министр абдан тез байланышып турса, эл менен көп жолугушса, аларга дагы жанагы сурамжылоо болгондо бул чоң таасирин тийгизип атат. Ошондуктан жарандар менен өз ара аракеттенүүнүн баардык чөйрөлөрүндө мамлекеттик кызмат көрсөтүүнү, иштин ачыктык айкындуулугун, отчёттуулукту, жарандарды өз убагында жана сапаттуу кабыл алуунун жакшыртуу жана баардык министрликтер жана ведомстволор тарабынан өкмөттүн алдында турган баардык программалык милдеттердин сөзсүз аткарылышын камсыз кылуу зарыл. Өткөн 3 жылдын ичинде баалоонун кабыл алынган модели тесттик сыноолордон өттү. Алар анын оң жана ошондой эле терс моменттерин жана тиешелүүлүгүнө
жараша аткару бийлигинин органдарын баалоо системасын айрым өзгөртүүлөрдү киргизүү зарылдыгын аныктады. Мамлекеттик башкаруунун баалоо системасы бир орунда турбайт, ал дайыма өнүгүп турат. Учурдагы жылда аткаруу бийлик органдарынын жетекчилерин жана бөлүмдөрүнүн ишин баалоо ишке киргизилди мына былтыр. Бир четинен бул система мына киргизилген аябай жакшы болду. Анткени мамлекеттик органдар, алардын жетекчилери ушул бир кварталда бир жери бир жолу мониторинг болуп, өкмөттүн деңгээлине чыгат, уят болуп калбайын деп бир топ иш чараларды кылып, баягы аракеттери жакшы да, бирок биз эми экинчи жагын камсыз кылып беришибиз керек. Ошол анык иштеп аткан, жакшы иштеп аткан күч мамлекеттик органдардын ошол элдин баалоосун, анан алардын кылып аткан көрсөтүү тейлөө көрсөтүүнүн сапатын жогорулатуу боюнча методиканы биз азыр кичине бир өзгөртүү кылалы деп атабыз. Мына ошону айткым келген. Урматтуу өкмөт мүчөлөрү, баалоо боюнча ишти уюштуруудагы кемчиликтерге дагы токтолуп кетейин. Экономика министрлиги ыйгарым укуктуу орган катары жүргүзгөн 14-нчү жылда баалоо боюнча отчетторду экспертизалоо төмөнкүдөй көйгөйлөрдү аныктады. Көпчүлүк учурда сандык көрсөткүчтөрдү эсептөө бөлүгүндө методиканын талаптарын, баалоонун жыйынтыктарын тууралуу жетекчилердин докладтарын, форматтарын жана мазмунун ошондой эле токтом менен каралган мөөнөттөрү бузулуп атты. Көп учурларда кечигип келип атты, жөө ала албай калып аттык. Корутундуда 15-нчү жылы аткаруу бийлигинин мамлекеттик органдарынын баалоо системасын өнүктүрүү келечегине токтолоюн. Алар негизинен аткаруу бийлигинин мамлекеттик органдарынын баалоо системасын төмөнкүдөй багыттарда өркүндөтүүгө жана өнүктүрүүгө байланыштуу. Биринчи, өкмөттүн алдында турган актуалдуу максаттарга жана милдеттерге ылайык мамлекеттик башкаруу системасынын баалоонун колдонуудагы методикасын кайра карап чыгуу зарылдыгы. Экинчи, мамлекеттик кызматкерлердин, түзүмдүк бөлүмдөрдүн жетекчилерин жана мамлекеттик органдардын ишин баалоорду бирдиктүү системага келтирүү. Бизде азыр эки болуп калды да, эки көрсөткүч болуп калды. Бирөө жетекчиники, и бирөө мамлекеттик органды. Ошол эле жетекчи башкарат. Үчүнчүсү, 15-нчү жылы мамлекеттик органдардын багыттары боюнча компетенттүү фокус топтордун пикирин эске алуу менен калктын ишеним индекси жөнүндө жобого жана типтүү анкетага калктын мамлекеттик жана муниципалдык органдарга жана ишениминин деңгээлин, мамлекеттик жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында коррупциянын деңгээли тууралуу жана анын жеке түшүнүгүн аныктоого тийиштүү өзгөртүүлөр жана толукторду өткөрүү. Төртүнчү, утурлай текшерүүлөрдү жана башка керектүү инструменттердин киргизүү менен баалоо боюнча маалыматтын аныктыгына жоопкерчиликтин күчөтүү боюнча чараларды иштеп чыгуу керек. Биз ошолорду дагы ушул методикага жазып, өкмөттүн чечими менен бекитип коюшубуз керек болуп атат да. Милдеттүү түрдө аткаруу бийлик органдарынын жетекчилеринин ишин жаңы баалоону, аткаруу бийлик органдарынын бөлүмдөрүн жана ишин баалоонун өнүктүрүүнү камсыздоо зарыл болуп турат. Ошентип 15-нчү жылы өкмөттүн программасына өнүктүрүүнүн улуттук, жалпы мамлекеттик жана тармактык программаларды аткарууга мамлекеттик органдардын жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын салымын баалоонун системасын өзгөртүүнүн улантуу боюнча чоң иш чаралар алдыбызда турат. Биз ошо токтомго да киргизтирип койдук. Долбоор катары ушуну бир бекитип берсеңиздер, анан кийин сөзүмдүн аягында азыр экономика министрлиги баалап атат да, бул дагы туура эмес. Анткени экономика министр катары мен өкмөт мүчөсүмүн, анан кийин өкмөт мүчөлөрүнө баа берүү бул туура эмес. Мүмкүн келечекте бир ушул жакшы методиканы иштеп чыксак, биз кандайдыр бир көз каранды эмес институтту ушуга тартышыбыз керек, ошолор баалаш керек да. Ошондо алар объективдүү болот, туура да болот. Рахмат силерге. Рахмат Эргибаевич. Бирден мындай да, бирден сиздер методологиялык жагынан ведомстволорго жардамын берип коюп, анан кийин өзүңөрдүн сунуштарыңызды өкмөттүн жыйынына алып келип атасыңар.
Берден, мына таблицаны сиз көрсөткөн жокпуз, мына мен колумда бар таблица. Көрсөтүлгөн жок. Бердин таблица көрсөтүлгөн жок. Ошондуктан ар бир ведомствонун жетекчилери, экономика министрлери менен сүйлөшүп, ошол таблицаны сөзсүз алышыңар керек. Мен билбейм, мен үчүн мына менин колумда презентация, башка слайдтар көрсөтүлгөн терминбайч. Ошондуктан кыскараак кылып койдук да, 7 мүнөт дегенде кичине кыскартып койдук. Ошондуктан биз мына мен дагы сиздерге окуп чыгайынчы ошол бердин таблицада көрсөткөн натыйжаларды. Эң акыркы эки орундарын ведомстволорун айтайын. Министрликтердин ичинде айыл чарба мелиорация министрлиги, маданият, маалымат жана туризм министрлиги. Калгандарды айтпай эле коеюн, урматтуу жетекчилер. Ошол маселе мындай чын айтканда Нуркан Сакенович, маалыматтар тапшырылган эмес. Тиги министрлер отурат, таблицалар аларда жок. Мына мен сурасам жок. Ар бир орордо ошол таблица болуш керек. Минимум эки ошол жыйынына чейин эки жума тапшырылып, министрлер, министр экономикага барып, ошолор менен аргументтерди макулдашып, ошондо өкмөттүн жыйынына алып келиш керек болчу. Себеби эң аягында бул таблицаны биз интернетте көрсөтүшүбүз керек. Ошондо ар бир министр укук болуш керек. Мына туура эмес маалымат берилип атат, биздин анча-анча индикаторлор киргизилген жок деп, ошол процедура биз аткарылган албай калды. Ошондуктан бул маселе чийкирээк болуп калды бүгүн караалангачы. Мына мен айтып атам, ведомстволордун тизмесин алсак, эң аркыркы эки ордунда КСИН турат жана Госэкотехинспекция турат. Бул деген эмнени көрсөтөт? Биз бардыгыбыз ошол ведомстволордун проблемаларын билебиз. Мына количественно качественный маалыматтарды биз көрүп жатабыз. Ошондуктан мен бүгүнкү мындай сунуштап кетейин. Урматтуу ведомство жетекчилери, Нуркан Исакенович, ошол таблицалардын баарын ведомстволорго жибериш керек. Мына эки жуманын ичинде ар бирөө өздөрүн рейтингтерди көрүп, экономика министрлиги менен методология жагынан жакшылап иштеп, же кийин өзүнчө бир күн тартибинде карайлы кийинки өкмөттүн жыйынына, же сиздер башка бир форматты таап койсоңор. Негизинен мен бүгүнкү жыйынына даярдоон аябай сапатсыз деп айтсам болот. Мына биздин менин кесептештерим да айтып атат, маалымат жиберилген жок, презентациялары жок. Мен өзүм да акыркы күнү бүгүн эле алдым кээ бир маалыматтарды. Бул деген ар бир ведомствонун намызы да. Ошондуктан бирден терминге сиз туура айтасыз, сиз оценкасыз эмес, бул деген методологиялык жагынан ар бирөө көрүп, ар бир министрлигине жардам берин сиздерди суранам. Бирок ар бирөөңөр тапшырып, защита кылып, эң аягында биз ушул маалыматты жарыялашыбыз керек. Себеби бул аябай керектүү, урматтуу жетекчилер. Себеби мен ошону дагы бир нерсени айтайын деп атабым. Өз ведомстволордун ичинде анализ жасашыңар керек. Кайсы бөлүм жакшы иштейт, кайсынысы начар иштейт, орун басарынын арыздарын кайсынысы жакшы начарга жетишти, кайсыларга эскертүү керек же жумуштан бутуштуу керек. Өзүңөр көргө керек. Эскертем, ведомство иши үчүн жеке жоопкерчилик анын жетекчисине жүктүрүлгөн. Бирок өзүңөр, өзүңөрдүн орун басарларыңарга, бөлүм башчыларына ошол жоопкерчиликти бөлүшүңөр керек да. Жакшы иштегендерди колдогула, өссүн, начар иштегендерди жакшылап эскертүү бергиле. Ошондуктан бул система иштеш керек ар бирөөбүзгө. Начар иштеген ведомстволор бул деген эскертүү, жакшы иштеген ведомстволорун дагы бир резервтерди пайдаланып ошол принциптерди иштетсек. Бул деген жалаң эле Кыргызстандын модели эмес, бул деген эл аралык белгилүү практика. Эч кандай субъективдүү көз караш болбош керек, ар бир өңөрдүн объективдүү цифрын алардын силердин жанында болуш керек. Тенекбаевич туура айтып атат, бул деген өзгөртүш керек,
себеби практиканы бир көрсөтүп атат, ошол моделди биз жакшырт үчүн биз кадамдарды кылсак туура эле болот. Ошондуктан өзүңөр барып экономика министрлигине сунуштарды киргизсеңер, өзүңөрдүн ведомстволорунда ошол системаны пайдаланып койсоңор, ошол менин оюмча туура эле болот. Себеби биз субъективдүү жакынан билебиз, мына объективдүү цифралар ошону көрсөтүп атат. Ошондуктан менин оюмча ошол мына 2 жуманын ичинде өзүңөргө убакыт берилет. Барып өзүңөрдүн адистерди жибергиле. Ошону менен 2 жуманын ичинде ошол объективдүү рейтингди биз толугу менен расмий негизинен жарыялайбыз. Кандай дейсиңер? Бул жакшы система, бирок ар бир өңөрдүн убакыт көңүл шоо бурганга мен суранамын. Макулбу? Анда ошондой чечим, протоколдук чечим кабыл алайлы. Башка сунуш пикирлер болбосо анда кийинки маселеге өтсөк. Кийинки маселе бул да биз үчүн аябай көйгөйлүү. Жылытуу мезгил уланып жатат. Бирок март айында эле биз 2015-16 жылдагы күзгү кышкы мезгилге даярдануу боюнча өкмөттүн токтомун чыгарабыз. Келерки жылытуу мезгилин талкуулоодон мурун биз былтыркы жылдын алган сабакты анализдеп чыгышыбыз керек. Өлкөнүн электроэнергосекторлордагы көйгөйлөр жылдап чоолуп келген. Бирок тагы эле 2014 жылы ушул тармакта принципиалдуу чечимдерди кабыл алуу жылы болуп калды. Бир гана гидроэнергетика гана суунун энергетикалык потенциалы өлкөнү түбөлүккө энергия менен камсыз кылат деген биздеги 10 жылдап калыптанып калган иллюзия жокко чыкты. Бизге өзүбүздүн энергетиканын потенциалы жетпей атат. Так эле былтыр өлкөбүз экспортко багытталган өлкөдөн импортко багытталган өлкөгө айланды. Биз былтыркы жылы Рубикондон өткөнбүз. Түз эле айтышыбыз керек, азыр Кыргызстандын электроэнергетикалык комплекси керектөөчүлөрдү электр энергиясы менен ишемдүү камсыз кыла албайт. Түз экономикалык зыяндыктан башка бул өлкөдөгү ишкердик жана инвестициялык климатты олуттуу начарлатат. Азыркы учурда өлкөдө тынымсыз электр энергиясын талап кылган жаңы өндүрүштү уюштуруу мүмкүнчүлүгү өтө элек чектелген. Былтыркы күзгү кышкы жылытуу мезгилинде даярданууга дал эле ушул маселелерге туш болдук. Өтө кургакчылык болгон жылдын шартында өкмөт былтыр апрелде энергетика тармагында төмөнкү маселелерди койду. Мен ошону эскертейин, урматтуу өкмөттүн мүчөлөрү. Биринчи, өлкөнүн энергосекторунун ишине калктын ишенимин жоорлатуу. Эң биринчи кезекте коррупция менен күрөштүүгө байланыштуу. Экинчиден, бүтүндөй энергосектордун башмарлыгын реструктуризациялоо, анын ичинде көз карандысыз регуляторду түзүү, энергокомпаниялардын натыйжалуу өз ара аракеттенүүсүн камсыз кылуу үчүн көз карандысыз эсептөө борборун түзүү. Үчүнчүсү, калктын тарабынан, ошондой эле ишканалар тарабынан көмүр жана газды максималдуу пайдалануу боюнча иш чараларды көрсөтүү. Төртүнчүдөн, имараттардын жана курулмалардын энергия үнөмдөөсү, сактоосу жана алардын энергия натыйжалуулугу же эффективдүүлүгү боюнча иштерди көчөтүү. Бешинчи, энергия үнөмдөөнү камсыз кылуу боюнча калк арасында маалыматтык кампанияларды өткөрүү.
мықты эл-алык практикаларға лайық жаңы тарифтік металлогияны іштеп чығу, анын оптимизациялы, жана аз қамсыз болған қалтың қатмарын қысасалдық қойруа бойынша натыжалу системаны іштеп чығу. Нарын су сақтағычындағы суыну үнімді мақсатында қоншу өлкөлөрдөн электр энергиясын импорттоону уюштуру. Ошол принциптерди биз, урматтуу өкмөт мүчөлөрү, урматтуу жыйын катышуулары былтыр бекиттик. Биз алдыбызда турган бардык максаттарыбызды аткардык деп бүгүн ишемдүү айта алабыз, урматтуу өкмөт мүчөлөрү. Күзгү кышкы мезгилден өттүк. Биз чындыгында команда катары иштедик десек болот. Эң негизгиси жарандарыбыздын үйлөрүндө свет да жылуулук да болду. Мен бул жерде отурган ушуга байланыштуу министрликтерибиздин жана ведомстволорубуздун жергиликтүү мамлекеттик администрациялардын чечилерине жакшы иш үчүн ыраазычылыгымды билдирим келет. Сиздерге рахмат. Биз буйурса ушул периодтон чыктык. Кыштан чыгуунун негизги максаты токтогул суу сактыгычындагы суунун деңгээли 5,4 миллиард кубометрден ашырбашыбыз керек эле. Ошол максаты биз былтыр койгонбуз. Ушул максатта биз 0,5 миллиардга жакын киловатт-сааттык өлчөмдөгү кымбат казак электр энергиясын сатып алып жаттык. Өзүңөр билгендей, ушул кадамга биз сөзсүз барышыбыз керек болчу. 0,5 миллиард киловатт-саатты биз ошолордон алып атабыз. Бирок эң негизгиси энергия үнөмдөрүнүн көмүр менен газды пайдалануунун эсебинен гана биз өзүбүз 1 миллиардка жакын киловатт-сааттык электр энергиясын үнөмдөй алдык. 1 миллиард киловатт-саат. Ошону менен урматтуу бүгүнкү жыйын катышуучулары, 1,5 миллиардка жакын кубометр сууну сактап калууга мүмкүндүк болду. 1,5 миллиард кубометр. Эгерде бул эки фактор болбогондо, токтогул суу сактагычындагы суунун деңгээли 5 миллиард кубометрге түшмөк. Азыр 6,4 миллиарда болуп атат. Бул болсо опурал чекиттен бир топ төмөн. Урматтуу жыйын катышуулары, эми өткөн мезгилдин сабактарын эске алып, биз 2015-16 жылдын тышкы мезгилине даярдоо боюнча биздин саясатыбыз кандай болуш керек бүгүн жакшылап тактайлы. Биринчи кезекте нарын суу сактагычындагы суунун келиши боюнча бизге жаңы болжол келип түштү өзгөчө кырдаал министрлигинен. Көп жылдын орточо деңгээлинде же 14 миллиард кубометрге жакын суунун келиши күтүлүүдө. Бул деген жакшы маалымат. Ошондой буйурса, ошол болуп калса жакшы болмок. Кичине көбүрөөк болсо ошондон да жакшы болмок. Бирок азыркы расчетторду биз ошол көлөмгө алып атабыз. Ошол көлөмдү алып атабыз. Биздин максатыбыз 2005 жылдын октябрына чейин 12,4 миллиард кубометрден кем эмес сууну токтогул суу сактагычына топтоо. 12,4. Буга жетүү бир гана токтогул ГЭС каскадынан 2,2 миллиардка жакын киловатт-саат электроэнергиясын чыгарууну кыскартуу жолу менен мүмкүн болот. Бул көлөмдүн ордун эки жолу менен биз жетебиз. Биринчи, Бишкек ТЭЦ-инин кошумча иштеши жана импорт аркылуу толтуруу болот. Кайра биз импорт алышыбыз керек жана Бишкек ТЭЦ-ти көбүрөөк иштетишибиз керек. Ошондо биз буюрса 2,2 миллиард миллиардка жакын киловатт-саатты биз экономить эте алабыз. Албетте буга кошумча каражат керек болот. Калкыбыз
Колду болсо секторду эч бир реформаны жүргүзүүгө болбойт. Бул деген биз бардыгыбыз билебиз. Көрсөтмөлөрү эмес, коррупция каршы чыныгы күрөш улантууда тийиш. Бул менен өзүнчө бир айтайын деп атам. 2012 жылдын жыйынтыгы боюнча бөлүштүрүүчү компаниялардагы жоготуулар 21% түзгөнү. 21. 2013 жылы бул көрсөткүч 18%га түштү. Быйыл 16.5% чейин түштү. Эми келерки жылга бул цифраны биз сөзсүз минимум 15%га жеткиришибиз керек. Бул болсо Армения менен Грузиянын ошол көрсөткүчтөрүнө дал келет. Минимум 15%га биз кыскартышыбыз керек. Бул деген энергетиканы жана өнөрү жай министрлигине энергетика компания түз тапшырма. Энергетиктер өзгөчө көңүл мамлекеттик сатып алуулар системасын маселесине көңүл бурушуңар керек. Мына биз скандалдарды угуп жүрөбүз. Импорттогон көмүрдүн скандалдары бүтпөй атат. Башка сатып алууларды проблемаларыбыз көп. Ошондуктан мен азыр мына энергетика өнөр жай министрлигине түп ташырма берип атам. Сатып алуу системаны толугу менен фундаменталуу өзгөртүшүңөр керек. Мына элибиз аябай сын пикирлер көп болуп атат. Ошонун негизинен биз сөзсүз ушул көңүл бурушубуз керек. Бир булактан эч кандай сатып алуу болбойт. Азырдан баштап силер ушул проблемаларды чечиңер керек. Ошол жерде сөзсүз коррупция бар, ошону токтотпосок болбой калды. Өкмөт энергетика секторуна инвестицияларды тартуу саясатын чечкиндүү колдойт. Мына өзүңөр билгендей болгон каражаттарды биз энергетика жана транспорт секторуна пайдаланып атабыз. Биринчи кезекте энергияны иштеп чыгууга жана бөлүштүрүүгө приоритеттердин арасынан төмөнкү долбоорлорду атагым келет. Бул деген баарыңарды билет, баарыбыз билебиз, бирок бул реалдуу масштабтуу инвестицияларды жерден тартып атабыз. Өлкөнү газдаштыруу боюнча масштабтуу иштер буйурса, ошол жерден элибиз аябай көп үмүттөнүп атат. Датка кемин чубалгасынын ишке киргизүү быйыл сөзсүз ошону бүтүрүшүбүз керек. Бишкек ТЭЦ-ин кайра реконструкциялоо, Токтогул ГЭС-инин реабилитациялоо, Жогорку Нарын ГЭС касанын куруу, Камбарада 1 жана Камбарада 2 станцияларын куруу. Көмүр казып алуу жерлеринде чыгаруучу кубаттуулуктуу долбоорлоо жана башка ири долбоорлор. Бирден биз көп убакыттан бери айтып атабыз, кара кече, сүлүктү, башка месторождениялар биз ТЭЦ-терди курушубуз керек. Ошол жерден сөзсүз банктагы ТЭЦ-терди жасап, ошол жерден биз сөзсүз инвестицияларды тартышыбыз керек. Бул маселеге биз мына март айында кайрылып атабыз. Былтыркы өткөн сабактарды кабыл алып, биз келерки ОЗП-га жакшылап даярдашыбыз керек. Ошондуктан биз бир ай мурун мен ушул тапшырма энергетика жана өнөр жай министрлигине тапшырма бергем. Ошондуктан бүгүн урматтуу өкмөт мүчөлөрү биз бүгүндөн баштап 2015-16 жылын жылдык перерывка жакшылап даярданууну баштайлы. Негизги концепция жөнүндө сөз болсун. Ар түрдүү баягы акча тегинде мындайларды кийин сүйлөшөлү. Сиздер азыр концептуалдуу негизинен өзүңөрдүн көз карашыңарды айтып койсоңуздар. Бардыгыбыз ошон боюнча угайлы. Кийинки кышка бүгүндөн баштап даярдоо башталсын. Анда сөз кийинки сөз энергетика жана өнөр жай министрлигине Турдубаев Куанышбековичке берилет. Биз биринчисинен Жомарт Каев сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Мына күз кыш мезгили өтө элек деле ушул эң көйгөйлүү маселени көтөрүп, ушундай талаптарды азыр мен ойлоп атам эң убагында коюп атасыздар.
себеп азыртан баштап биз 15-16 жылдын күз-кыш мезгилин өтүү маселелерин азыртан баштап чече башташыбыз керек. Биринчи пункт бул 14-15 жылдын күз-кыш мезгилин биз кандай өтүп атабыз? Кандай проблемаларга биз душар болдук? Эң биринчи проблема мына аба ырайынын шарттарынан жана башка факторлордон токтогул суу сактагычындагы суунун зарыл көлөмү топтолгон эмес. Өзүңүздөр билгендей 1 октябрга 11,9 миллиард кубометр суу менен биз кышка киргенбиз. Эмне себептен ушундай болгон? Мунун себеби биздин көз карашыбыз боюнча мына өтө деле оор эмес, мындай графиктен эле көрүнүп турат. Себеп биз жылына мына көп жылдык иликтөөнүн негизинде суунун келишинин нормасы 12,4 миллиард кубометр суу. А биздин жылдагы мына суунун кетиши карасаңыздар, экинчи графикти көрсөтсөңүз, мына биз жылына мына 14 миллиард кубометр суудан кетирип атабыз. Мына ушуга жараша биз өзүбүздүн топтолгон сууларыбызды азайтып, ушунун негизинде мына токтогул суу сактагычынын тиешелүү деңгээлин биз камсыз калбай атабыз. Анан ушул жерде айта турган сөз, эгерде биз азыр кыйла чараларды колдонбосок, ушундай маселе мына дагы болот бизде жылына. Себеп биз азыр суунун келиши менен кетишинин көлөмүн биз барабар кылышыбыз керек. Ошондо биз сууну сактап калабыз. А эгерде биз сууну топтойлу десек, анда биз келишин азайтып туруп, то есть суунун келишин ушул деңгээлде кармап туруп, анан суунун кетишин биз азайтышыбыз керек. Ушуга байланыштуу күз-кыш мезгилде кандай проблема ушундан түшүп чыккан, бул электроэнергиянын тартыштыгы 2,4 миллиард киловатт саат. Мына ушул тартыштыктын негизинде биз массалык түрдө жанагы өчүрүүлөргө бара турган болчубуз. Андан тышкары мына дагы айта турган нерсе, бул 1 октябрга карата биз Бишкек ТЭЦтин калган күйүүчү отундун көлөмү болгону 24,3% түзгөн. А мазуттун көлөмү болгону 40,9% тиешелүү деңгээлдеги көлөмүн түзгөн. Эгерде божомолдоп айтканда биздин отундун көлөмү болгону 8 күнгө гана барабар болчу мына күз-кыш мезгилинин өтүгө жараша, мына 8 күнгө эле биздин көмүрүбүз, отунубуз бар болчу. Тарифтик саясатты биз көтөрө турган болсок, өзүңүздөр билгендей мурунку тарифтик саясаттын бир топ кемчиликтери бар болчу. Бул бир фазалуу, үч фазалуу керектөөчүлөрүнүн айырмасы. Анан биз баягы күчкө салып электроотканаларды өчүрүп баштаганда бир топ ызычуулар болгон, ошонун баарын сиздер билесиздер. Ушундай проблемалар менен биз күз-кышка мезгилге киргенбиз. Андан тышкары эң чоң проблема бул биздин коңшу мамлекеттер менен биз жана параллель тутумун сакталышынын маселесин биз ошол убакта чече алган, ошол моментте биз чече алган жокпуз. Ушуга бизге дагы бир оор сокку болду, бул токтогул кесиндеги 2-нчи трансформатордун декабрь айында иштен чыгышы. Биз ошондо 300 мегаватт кубаттуулукту жоготуп койгонбуз. Ошондо параллель тутумунун сакталышына дагы жөнгө сала турган механизмдеринен биз ажырадык. Эми ушул проблемаларды чечиш үчүн кандай кадамдар жасалды, кандай иш чаралар жасалды? Мына токтогул суу сактагычын сактап калыш үчүн биз электроэнергиянын керектөөнүн азайтышыбыз керек болуп калды зарыл. Ошого байланыштуу биз лимит киргизип туруп, ошо боюнча иштерди баштаганбыз. Анан ушул маселени жөнгө салыш үчүн мына жаңы тарифтик саясатты иштеп чыгып, эки тепкичтүү тарифтик моделди сунуштап туруп киргизип, ушул модель мына электроэнергиянын керектөөсүн үнөмдөгөнгө чоң салымын кошту. Отун маселесин мына мен ушул жерден улуу
урматтуу биздин президентибизге, Жомарт Кайыпович сизге, биздин өкмөттүн мүчөлөрүнө, мына өзгөчө Минфинге чоң ыраазычылык билдиргим келет. Мына ушул убагында отун маселесин камсыз кылыш үчүн тиешелүү каржылык маселеси чечилип, мына ушул отунду биз тез арада киргизип, биздин тез Бишкекке ушул отундун маселесин биз түп тамыры менен чечтик. Азыркы учурда былтыркы жыл менен салыштырмалуу биздин тез Бишкекте көмүрдүн көлөмү көбүрөк, мазуттун да көлөмү көбүрөк. Ошол учурда тиешелүү деңгээлде биз камсыз кылдык ошол жылдык электроборборго. Андан тышкары мына дагы бир жолу мен биздин жетекчиликке чоң ыраазычылык билдиргим келет. Мына урматтуу президенттин өзүнүн колдоосу менен аракети менен Казакстан коңшу мамлекетинен мына импорт маселесин чечип, мына келишимдерди түзүп, декабрь айында импортту киргизгенбиз. Мына ошол маселе, ошол механизм бизге жөлөк таяк болуп, бизди ушу тиреп калган ушул механизмдердин бири ушул болду. Ушул маселеге караштуу мына каржылоо маселеси да убагында чечилди. Мына импортко дагы каржылоо тиешелүү акчалары убагында чечилип, мына дагы бир жолу ыраазычылык билдирип, Минфинге да ыраазычылык билдирем. Мына бүт оперативдүү түрдө маселенин баарын макулдашып, убагында ишке кирген. Дагы айта турган нерсе мына газ маселеси. Өзүңүздөр билгендей, бизде Ош, Жалал Абад, Баткен тарапта газ маселеси чечилбей, мына 31 декабрда ушул газ маселесин сүйлөшүүлөрдүн баарлыгы ийгиликтүү аяктап туруп, 31 декабрдан баштап газ маселеси дагы чечилген, газ келе баштады биздин ушул региондорго. Көмүр маселесин эгерде айта кетсек, мына көмүр менен камсыз кылуу маселе. Мына калк 2014-15 жылдын күз кыш мезгилине тиешелүү план 960 6000 тонна болсо, мына фактысы 1 600 000 тоннага барабар болду азыркы учурда. Бюджеттик мекемелер боюнча эгерде 237 000 тонна план болсо, 213 000 тоннага азыр аткарылды. Жылдык электроборборго эгерде 1 202 000 тонна каралса, 1 000 000 тонна көмүр келди. Баарын кошсок эгерде мына 14-15 жылга 2 405 000 тонна көмүр каралса, баш аягы 2 405 000 тонна менен көмүр менен биз камсыз кылдык. Эми азыр 14-15 жылга мына ушул маселенин баарлыгын биз сабак кылып туруп, кандай жыйынтык чыгарып, биз кандай даярдык көрүшүбүз керек? Эң биринчи катарда биз 1 октябрга ушу суунун деңгээлин тиешелүү нормада кармап туруп, ошо 1 октябрга биз камсыз кылышыбыз керек болуп атат. Бул маселе боюнча, биздин эсептөөлөр боюнча биз 1 апрелге мына 6-3 миллиард кубометр суу менен киребиз деп божомол кылганбыз. Эгерде азыр фактысын санасак, 6,145 миллиард кубометр суу менен 1 апрелге биз киребиз. Бирок бул өтө төмөнкү деңгээл, себеп 1 апрель 2014 жылы биз 9 миллиард кубометр суу менен чыкканбыз кыштан. Ушуга жараша мына 9 миллиард кубометр суу менен 14 жылы чыгып туруп, 1 октябрга 11,9 миллиард кубометр менен кышка кирдик. Эми биз быйыл кандай кылалы деп атабыз? Мына быйыл 6,4 миллиард кубометр суу менен 1 апрелде чыгып туруп, биз 1 октябрга 12,4 миллиард кубометр менен суунун деңгээли менен киришибиз зарыл болуп атат. Ушул маселени чечиш үчүн кандай чараларды биз колдонушубуз керек? Бул маселени чечиш үчүн биз электроэнергиянын көлөмүн 2 244 000 киловатт саатка керектөөнү азайтышыбыз керек.
Ушуга байланыштуу 2 миллиард 67 миллион кубометр сууну биз сактап калышыбыз керек. Анан 2 миллиард 244 миллион киловатт-саат электроэнергияны биз керектөөнү кантип азайтабыз? Мунун 3 булагы бар. Биринчи булагы бул импорттун эсебинен. Экинчи булагы биз өзүбүздүн генерациябызды көтөрүшүбүз керек. Анан өзүбүздүн ички керектөөнү азайтышыбыз керек. Биз ушул маселени 3 булагын тең карап туруп, анан азыр ушундай моделди биз камсыз кылып атабыз, сунуш кылып атабыз. Могу акыркы слайдды көрсөтсөңүз. Мына ушул слайдда көрсөтүлүп турат. Кызыл боек менен көрсөтүлгөн график, бул эгерде биз эч кандай чараны колдонбосок, биз 15-16 жылдын 1 апрелинде 4,8 миллиард кубометр суу менен кыштан чыгабыз. Бирок бул деңгээл энергетиканын катчылыгын алып барат да. Себеп биз 5,4 миллиард кубометрден ылдый түшпөшүбүз керек. Биздин бүт станцияларыбыздын баары токтоп калат анда. Токтоп үлгөсүн станциясы токтоп калат. Анан ушуну биз деген сөзсүз түрдө ушул вариантка биз алып бара албайбыз. Ушуга байланыштуу кандай чараларды колдонушубуз керек? Мына сары боек менен боелгон бул биз ТЭЦ Бишкектин режимин өзгөртүп, кошумча генерацияларды кошобуз. ТЭЦ Бишкекке генерацияны көтөрүп кошкондон кийин мына 1 миллиард 272 миллион киловатт-саат электроэнергияны биз импорт кылып киргизишибиз керек. Ошондо 1 апрелге 7,14 миллиард кубометр суу менен биз чыкканга аракет кылышыбыз керек. Бул көк боек менен сырдалганы бул максималдуу түрдө биз 2 миллиард 150 миллион киловатт-саат электроэнергияны импорт кылып киргизе алабыз. Бирок көк боек менен жашыл боектун ортосунда 3 миллиард 8 миллион сом каражат акча турат. Мына эгерде биз 7,14 миллиард менен чыгабыз десек, анда биз ушул кошумча импортко 4 миллиард сомду биз бөлүшүбүз керек. А эгерде биз 8,4 менен чыгабыз десек, анда 7,8 миллиард сом акча керек. Ошон үчүн биз ошонун баарын эске алып туруп, биздин өзүбүздүн мүмкүнчүлүктөрүбүздү эске алып туруп, ушундай бир вариантка токтоп ушуну сунуш кылып атабыз. Мына 7,14 миллиард кубометр суу менен 1 апрелге чыгалы. Анан суунун келиши менен суунун кетишин барабар кылып туруп, анан сууну сактаганга механизмдерди ушу киргизе баштайлы деген оюбуз бар. Урматтуу туугандар. Андан тышкары ушул механизмди, ушул сунушубузду ишке ашырыш үчүн мына сөзсүз түрдө ТЭЦ Бишкекти кошумча жүктөп туруп, кошумча 900 миллион киловатт-саат электроэнергияны биз чыгарышыбыз керек. Анан ушуга байланыштуу кошумча отун биз талап кылышыбыз керек болуп атат. Мына азыр жалпы отундун көлөмү, мына көмүр 1,444,000 тонна көмүр керек. Ушул планды ишке ашырыш үчүн ошонун ичинен биз проект боюнча долбоор менен мына 944,000 тоннаны мына импорттук көмүр деп көрсөтүп атабыз, а 500,000 тоннаны мына кыргыз көмүрүн деп көрсөтүп атабыз. Ушуга байланыштуу баардыгы 5,06 миллиард сом акча каражат көмүргө кетет экен. Андан тышкары 70 миллион кубометр газды биз камсыз кылышыбыз керек. Мына ушундай маселелердин баары азыр иштеп, ушул багытта биз ишти алып барып атабыз. Андан тышкары мына көмүр даярдоо боюнча, мына көмүр даярдоону да өз убагында алып барып, 1 октябрга биз жалпы мына калктын маселесин дагы бюджеттик мекемелерди толугу менен камсыз кылыш үчүн 1,273,3 миллион тоннаны биз камсыз кылышыбыз керек. Ушул көмүр боюнча дагы айта турган нерсе, 2014 жылы көмүрдүн казып алуу көлөмү өткөн жыл менен салыштырмалуу 122% түздү. 122% түзүп 1,700,000 тоннага айланды. Биз 15 жылы пландаштырып атабыз 1,800,000 тоннаны ушул көмүрдү казып алып өзүбүздүн кендерибизден.
Ошонун ичинен 800 миңи мына түндүк региондордон, 1 миллион мына түштүк региондордон биз казып алышыбыз керек. Ошо боюнча өзгөчө программаны иштеп чыгып, кыргыз көмүрү менен аз иштеп атабыз. Анан Токтогул ГЭС-тин экинчи трансформатор боюнча мына мен айтып кеткендей, декабрь айында бизге чоң сокку болду. Бир блок турду, биз Токтогул ГЭС менен 3 блок менен кыштан чыктык. Бирок ошол режимди сактап, режимди жөнгө салып туруп, ички электроэнергиянын керектөөсүн кыйла азайткан үчүн мына эч кандай өчүрүлөр келген эмес, биздин керектөөчүлөргө эч кандай таасир эткен жок бул маселе. Бирок бул Токтогул ГЭС-теги трансформаторду тез арада оперативдүү түрдө Украинага биздин кызматкерлерди жөнөтүп, келишим түзүп, ошол жактан обмоткаларды жасатып туруп, жеткиздирип, мына монтажын баштап, майда трансформаторду ишке киргизебиз. Майда ишке киргизип туруп, толук 4 блокту кышкы жүктөмдү алып барганга даярдайбыз. Анан дагы бир айта турган нерсе, бул авариялык өчүрүүлөрдүн саны. Мына биздин эң түпкү көрсөткүч бул авариялык өчүрүүлөрдүн саны көлөмү. 14-жылы 13-жыл менен салыштырмалуу 652 өчүрүүгө аз болду. Авариялык өчүрүүлөр жалпы саны 9216 түздү. Мына өзүңүздөр билгенде биз 13 миңден 14 миңге чейин мына өчүрүүлөр болгон жылына. Андан тышкары көп критикалар, мына сиз да азыр Жомарт Кайыш айтып кеттиңиз, мына мамлекеттик алып сатуу жаатында болуп атат. Анан биз энергетиктер азыр кеңешип туруп, 2015 жылы биз ушул маселе боюнча бир радикалдуу кадамга баралы деген оюбуз бар. Бул радикалдуу кадам, бул сатуулардын баарлыгын электрондук шартка өткөзүү жана энергосектордагы жанагы мамлекеттик сатууларды борборлоштуруп, анан көз карандысы орган аркылуу механизмди киргизип туруп, бүт сатууларды ошол орган аркылуу биз өткөзөлү деген оюбуз бар. Мына биз энергетиктер тазаланалы деген оюбуз бар. Мына көз карандысыз эл ишенген, мамлекет ишенген татынакай органды түзүп туруп, ошол орган аркылуу баардык ушул алып сатууларды ошол энергосекторда ушул орган аркылуу биз жүргүзөлү деген оюбуз бар. Андан тышкары мына энергосекторда реформа керек деген талаптар күндөн күнгө күчөп атат. Биз ушул талаптар менен макулбуз толугу менен. Себеп азыркы башкаруу система энергосекторго бир топ башкаруу системанын кемчиликтери бар. Мына ар бир компаниянын башкаруу органдарын иликтесеңер, ошол жерде директорлордун кеңеши бар, аткаруучу орган бар, рефкомиссиялар бар. Анан ушул жаатында биз аткаруу системаны биринчи кадамда оптималдаштырып, мына эң жөнөкөй кылып туруп, эң эффективдүү кылып туруп иштетели деген оюбуз бар ушул жаатта. Андан тышкары ушул жалпы биздин ири проектилер боюнча айта турган сөз. Мына өзүңүздөр билгендей Камбар ата 1. Мына 4 күн мурун чоң Россия Федерациясынан чоң делегация келип, министрдин, Россия Федерациясынын энергетика министринин 2 орун басары келди. Мына ушул Камбар ата 1 боюнча, анан Каскад Верхний Нарынский ГЭС боюнча көп сөз болду. Эмне үчүн ушул проекттер туруп калды? Эмне үчүн жылбай атат? Ушул проекттердин кыйла кадамдардын каржылоо маселесин чечишибиз керек деп ошол аябай талкуу жүргүзүп туруп, анан биз Камбар ата 1 боюнча дагы, Каскад Верхний Нарынский ГЭС боюнча дагы конкреттүү иш планын биз бекиттик. Мына ушул планга биз эгерде так иштесек ушул план менен, мына Каскад Верхний Нарынский ГЭС-тин каржылоо маселеси 1 майга чейин Кудай буюрса чечилет. Ошондой талаптар планга киргизилген, ошондой талаптарды биз биздин Россия Федерациясынын партнерлордун астынан биз койдук. Андан тышкары эң чоң ири проект мына Кыргызстандын тарыхына жазыла турган бул сөзсүз датка кеминдин ава чубалгысынын курулушу. Мына ушул проект ийгиликтүү азыр ишке ашып атат. 500 киловольт датка көмөкчөргө чордон ишке кирген.
500 киловольт кемин көмөкчөрдөн ишке кирген. Быйыл 500 киловольт авачубалыгын биз ишке киргизип туруп, август айында же сентябрдын башында Кудай буйурса Кыргызстандын энергетикасы мына толук кандуу көз карандысыз саясатты алып барганга биз жетип калабыз. Мына жана башка долбоорлор боюнча кыскача маалыматтар берип коеюн. Мына ТЭЦ Бишкектин долбоору боюнча бул маселе боюнча дагы азыр толуккандуу иштер башталды. Сиз же 7 минут эмес, сиз же 20 минут сүйлөшүп атасыз. А, кечиресиз. Ушуну айтып коеюн, анан ушуну менен токтойлу. Мына азыркы учурда номер 1-чи от казанды, анан номер 4-чү турба генераторду биз азыр иштен ажыратып демонтаж кылып атабыз. Баш аягы быйыл 1-чи номерден 8-чи номерге чейин от казандарды демонтаж кылабыз. Анан 4 турба генераторду демонтаж кылып туруп, анан монтаждоо жаңы оборудование алып келип монтаждоо иштерин баштайбыз, Кудай буйурса. Так, Куанышбек Абышевич, кандай суроолор бар, урматтуу жыйын катышуулары? Да, Намира Басканова. Урматтуу министр мырза, сизде суроом бар да, могу жерде иш чараларын берипсиңер токтомдун артына. Ушул 15-16 жылдары өчүрүүлөр, жарыктын өчүрүүлөрү болобу, пландаштырып атасыңарбы, жокпу? 15-16 жылы эгерде биз ушул сунушталып аткан планды толук кандуу ишке ашырсак, биз ушундай эч кандай ВР-ди өчүрүү же эч кандай катчылыкка биз барбайбыз. Биз мен ойлойм, өзүбүздүн иштеп аткан жумуш темп менен кирип, ийгиликтүү өтөбүз күз кыш мезгилден. Бирок ушул маселени чечиш үчүн бир топ маселелер бар. Ошонун ичинде каржылоо маселелери бар. Биз энергетиктер ошол маселени жалгыз чече албайбыз. Ошон үчүн жапа тырмак ушул маселенин барлыгын чечишибиз керек. Анда мен айтат элем, мынакей сиздердин иш пландын 17-чи пунктун ачсаңыз, айыр жазылып турат. Производить отключение и аннулировать технические условия у потребителей, имеющих трехфазный ввод при нарушении установленного режима потребления электроэнергии и так далее, депче. Значит, вы все-таки планируете отключение? Бул пункт өзү эрежеде жазылган. Эгерде берилген техникалык шартты эрежени бузуу менен эгерде колдонулса, анда сөзсүз мындай абоненттер керектөө үчүн өчүрүп туруп, анан өзүнүн жанагы тартибине келтириш керек дагы, анан андан ары иш улантат. Бунун пункттун түпкү мааниси бул эрежени бузбаш керек. Эгерде техникалык шартта 10 киловатт көрсөтүлсө, 10 киловаттка чейин электроэнергияны алыш керек. Бул тартип жаатында жазылган пункт. Анда эмесе принцип, мореки 14-чү жылдын принципи мындай болбодубу? Биз кабыл алган. Өчүрбөйбүз, бирок ошореки лимиттен өтсө кымбат бааны төлөсүн деген. Значит, эмне 15-16 жылдары бул принциптен башка принципке өтө турган болуп атабызбы анда? Жок, бул маселе эң биринчи маселе мындай караш керек. Техникалык шарт берилгенде ушул электроэнергия кандай шарт менен берилет деген сөз. А ушул шарттын ичинде каалаган электроэнергияны ала берсин. Мисалы үчүн кошулган шарттын тартибин эле сакташ керек да. Бул жерде көлөм жаатында сөз болгон эмес, кубаттуулук жаатында болгон сөз. Мен сизден сурайт элем, суранат элем да, мүмкүнчүлүк болсо ушул эки пунктту кайра карап чыгууңуз зарыл деп ойлойм. Экинчиден, мынакей силер айтып 21-чи пункт айтып атасыңар: осуществлять в полном объеме и в приоритетном порядке оплату за потребленную бюджетными организациями электрическую, тепловую энергию, природный газ депчи. Ооба, өтө жакшы пункт, чынында эле приоритеттүү негизде төлөш керек. А бирок Минфин, Каржы министрлиги ошону акчаны приоритеттүү түрдө ошо төлөөгө жана мурунку карыздарын жабууга бербей атса, анда кандай болот? Мен сизге мисал айтып кетейин. Өткөндө февралдын аягындагы жыйында мен айттым эле, мына Таластан бардык айыл өкмөттөр келип туруп ушундай арызданышты. Анткени мектептерди өчүрүп атат, бала бакчаларды өчүрүп атат деп айттым эле. Сиздер ушул жерде айткансыңар, ооба, токтом кабыл алабыз, карап атабыз жана башка деп. Бирок мынакей жакында эле Жалал абадка барып келсем, ошо жерде ооба, албетте кыштан чыктык, өчүрүлгөн жок. Бирок кыштан чыккандан кийин 40 социалдык объектти өчүрүп коюпсуңар.
Ошонун ичинде мектептер, жана башка объекттер. Бул кандайча бир баягы өзүбүз акча бербей туруп, анан өзүбүз өчүргөнүбүз албетте туурабы же жокпу? Кандай иш-чараларды көргөн атасыз сиз? По списанию долгов деген боюнча норма кириш керекпи? Ошо иш-чара катарында же жокпу? Тамира Басканова, биз ушул чараларды туура көрөбүз. Себеп, эгерде биз тартипте баштай турган болсок, анда ошол каржылуу жаатынан башташыбыз керек. Биз азыр мына Казакстан менен эсептешип атабыз, импорт боюнча алдын ала эсептешип атабыз. Ушул Казакстан менен эсептешиш үчүн биз акчаларды жыйнап туруп алдын ала беришибиз керек. Анан коңшу мамлекеттер импорт жасап атканда алар сурабайт, ал социалдык объектилерби же кандай объектилер. Ошон үчүн биздин позициябыз акчалар убагында бөлүнүш керек, электроэнергияга убагында төлөнүш керек. А төлөнбөгөн болсо анда өчүрүлүш керек. Мына ушул биздин позициябыз ушундай. Өкмөт мүчөлөрү, менде да 1-2 сунуш иретинде сунуш бар. Эми албетте кышка даярдык бул абдан олуттуу керектүү маселе. Бирок ошентсе дагы мына биз канча жылдан бери жыл сайын ушундай бир токтомду кабыл алып келебиз да. Менин оюмча ушул бир эле токтом менен календардык графикти бекитип салсак деген сунуш айтат элем. Мына мисалга алсак, берде 1-июнга чейин тендерлерди өткөрүү деп берде жазылып атат. 10-августка чейин жанагындай жумушчу топторду, комиссияларды түзүп, ошонун даярдыктарды текшерүү, 1-майга чейин бааларды бекитүү деп. Эми ошол нерселер жылда эле кайталанып атат да. Жылда эле кайталанып атат. Ошонун бир эле токтом менен олуттуу маселелерин жыл сайын 1-июнга чейин тендерлерди өткөрүп бүтүрүү, жыл сайын 10-августка чейин момундай деп ошо бир эле токтом менен бекитсек да. Андан экинчиси, анан олуттуу маселелерин ошо бир токтом менен чечип берсек, анан мындан жанагы майда чүйдөлөрү мынго иш чаралар планын министрлик өзүнүн приказы менен эле бекитсе. Себеби өкмөт мына эми от казан, анан жанагындай задвижкалардын сальниковый набивкалары, температурный график, теплосеттики, тигиндей мындай деген майда чүйдө специфический нерселерди да биз бекиткенге мажбур болуп атабыз да. Мына берде 15 министрлик отурат, ар бир министрликте өздөрүнүн ошондой майда чүйдө иштери бар. Ар бир министрлик өздөрү эле алектенет аны менен. Но энергетика министрлиги деле ошондой кылса болот деген ойдомун. Үчүнчүсү бул мына токтогул суу сактагычы боюнча канча жылдан бери проблема болуп келет. Ошондуктан өкмөттүн чечими менен эле жайкы мезгилде электроэнергияны экспортко мораторий киргизүүнү сунуштайт элем. Эгерде ошондой мораторий киргизсек, жай мезгилинде экспортту токтотсок, суу дагы жетиштүү болот и жанагы Шыршов Мыршов дегендердин схемасы да токтойт да. Анткени схема ошол жакта көбүнчө. Ошол экспорт жайкы мезгилде экспорт болгондо ошондо схемалар иштейт. Балким ошол бир чек коюп коюш керек. 19 миллиардга чейин жай мезгилинде экспорттоого мораторий киргизүү. Андан ашканы эми холостой сброс болбош үчүн экспорт кылса болот. Рахмат. Экспорт боюнча азыр сөз да жок. Мына биз жанагы графиктин негизинде көрүнүп турат. Биз азыр суунун келиши менен суунун кетишин барабар кылыш биздин өтө маанилүү азыр нерсе. Ошого байланыштуу экспорт боюнча эч кандай сөз жок азыр. Импорт боюнча сөз болуп атат азыр. Аны сөзсүз өкмөттөн уруксат алып туруп жасайбыз. Импортту дагы өкмөттөн уруксат алып кылып атабыз, экспортту дагы. Мен да жооп берейин. Ошол жагынан бизде таптакыр башка азыр гидроэнергетикалык саясат болуп атат. Биз эми кышка киргенге минимум 12,5 миллиард кубометр менен киришибиз керек. Өзүбүзгө өзүбүздүн суубузду энергия жетпей атат. Биз ошон үчүн импортко баратабыз. Ошондуктан экспорт бул деген болобу болбойбу бул деген кудай эле билет. Бирок биз болсок стратегиялык запасты дайым эле токтогулду суу сактагычта кармашыбыз керек. Биз былтыркы жылы өзүбүзгө аябай чоң сабак болду. Ошондуктан бирден бул маселеге сиз туура коюп атасыз. Но бирден биз былкы жылдын баягы пландары боюнча сүйлөшүп атабыз, анан кийинки жылы кандай болот суу маселеси бул карашыбыз керек. Так.
суроо. Менде бир сунуш болот атат токтом боюнча. Куан Абышевич, биринчиден ийгилик каалайм. Абдан татаал чөйрөдө иштеп атасыз. Бул 9-чу пунктунда да, бул жылдан жылга кайталанып келаткан пункт болот атат да. Салык кызматына, социалдык фондко жана башка жана фискалдык органдарга эгерде жанагындай төлөгөндөр төлөнбөсө биздин счетторду жаппагыла депчи. Бул өнөкөт болду. Биз эми тартип кылабыз десек, Куан Абышевич, сиз өзүңүз айтып атабыз, өчүрөбүз депчи. Өчүрүп атканда, значит, ошол жерде төлөнүп атат да, туурабы, каражаттар. Мына ошондуктан бул ушул пунктту алып салыш керек деп ойлойм да, себеби дегенде бизде да ошондой жүк бар, ошондой милдет бар элдики. Эртең салык бюджетти толтуруш керек, эртең биз пенсия пособияларды беришибиз керек. Ошон үчүн муну алып салсак, бул өнөкөттөн кутулушубуз керек да, менин сунушум ушундай. Туура маселе коюлуп атат. Негизи биз бардык жагынан уже тартипке үйрөнүшүбүз керек. Энергетиктер дагы тартипке үйрөнүш керек. Жоркаевич, кошумча кылып коеюнчу, азыр Нуркан Сакенович бир маселени көтөрүп кетти да, биз ушуну туура элге жеткизсек да, а то акыркы убактарда ошо парламенттен да көтөрүлөт, өзгөчө эксперттер айтып атат, суу сатылат депчи, сууну сатып атат. Күн сайын массалык маалымат каражатына канча суу келип атат, канча суу кетип атат деп киргизилген убагында. Биз ушуну дайым аткарсак, акыркы убактарда мындай болбой калды. Бул бир. Экинчиси, биз айттык эле өкмөттөн да каралганбыз. Видеокамераны койдуруп коелучу. Анан жана техникалык жактан токтогулдан аккан суу ал алып барып Курпсайдыга куят. Андан ары кете албайт. Биз ушуну да түшүндүрүп берсек, Курпсайдан кеткен таш көмүргө барып куят. Ал сатылып кетпейт, токтогулдан чыккан суу барып башка жака кетип калбайт канал менен депчи. Элге бир жеткизип берип, анан жана видеокамераны ушу 3-4 жерине койдурбасак, бул маселе кийин мына шайлоо келе жатат, шайлоонун астында дагы кандайдыр бир куралга айланат. Туура эмес маалымат кетип атат да. Ошон үчүн мен ойлойт элем, ушул токтомго да ошону жазып, ушундай бир шарттарды киргизип, муну кыска мүнөттүн ичинде киргизиш керек. Азыр мына жаз келди, айта баштайт, мына сууну сатып баштады депчи. Канча суу кетип атат, кимге кетип атат, кайсыл каналден деп күн сайын берип туруш керек болуп атат. Темир Аргинбаевич, сиз туура маселе козгоп атасыз, бирок биз айтып коюшубуз зарыл болуп атат. Суунун келиши кетиши боюнча маалымат күндө берилип атат. Интернетке чыгып атат. Темир Аргинбаевич, канча суткасына канча суу келди, кетти, азыр суунун көлөмү канча? Анан гидроэлектростанцияларга видеокамералар коюлган. Энергокомпаниялардын сайтынан азыр тиги в режиме онлайн чыгарганга азыр кудай буюрса жакынкы күндөрдө жетишебиз. Мен ойлойм, бул маселени аркы жумаларда толугу менен чечилет. Баарыбыздарды дагы бир сыйра чакырып койсоңуздар, бул деген мен түшүнүп атам, бул бюрократиялык тили менен жазылган токтом долбоору, бул деген илгертен бери мындай формат менен баратабыз. Бирок бирден биз таптакыр концепциялык өзгөртүштөрдү киргизип атабыз. Ошон үчүн жалпы сиз жакшы жаңы жетекчи болуп атасыз. Жаңы принциптер менен ушул долбоорун жакшылап карап көрсөңүздөр. Принципиалдуу маселелерди киргизип, баягы мурунку койгон маселелерди өзгөртүп дегендей принциптерди өзгөртүп койсоңуз. Жаңы взгляд менен реформалар катары бул токтом долбоорун кичине башкача кылышыңыз керек. Жибериңиздер, ар бир өңөр ошол согласованиядан өтүшүбүз керек. Ошондуктан бирден биз ишти баштадык, мына март айында баштадык. Буюрса апрелдин ортосуна чейин бул токтом долбоорун чыгарсак туура эле болот. Бирок ошону менен иш бүтүрбөйт. Иш ошону менен биз мониторинг кылышыбыз керек. Кайсы мына Тажикстанды ала алабызбы, Казакстанды ала алабызбы импорттогон электр энергияны, Түркменистанданбы, бул турмуш бизге көрсөтөт. Бирок негизинен биз таптакыр башка концепцияга өтүп атабыз. Азыркы мына кыштан чыктык, эми жакшылап өзүбүз ошол салыктардын баарын алып, биз жакшылап даярдансак кийинки сезонгочу. Ошондуктан батыраак сиз жибериңиз согласованияга, берген сунуш пикирлерди киргизип дегендей жакшы сапаттуу токтомун кабыл алса.
Дагандай, урматуу жана катышуучулары. Бул деген аябай көйгөйлүү, бирок бул деген бир туура багытка чыктык. Ошону менен иштесек, биз буюрса энергетика туруктуу жолго киргизебиз деп, өткөзөбүз деп ойдобуз. Чоң рахмат, анда ошол маселени бүттүк. Кийинки маселе боюнча мына мен Мелис Токтомобетовичтин ички иштер министрлигинин кызмат ордуна келишинде мен өзгөчө көңүлүн ички иштер органдарынын ишин жөнгө салуу заманбап ченемдик укуктук база иштеп чыгууга бургам. Ошондуктан Мелис Токтомобетович, бирден биз сезиңиз билесиз, калк арасынан милицияга карата ишенимин жоорлатуу, тартипти көчөтүү жана коррупция менен күрөштүү укуктук базаны киргизиңиз деп министрлик катары бергенми. Мына сиз бүгүн ошол демилгени көрсөтүп атасыңар. Анда анча мынча өзгөртүш мыйзамдарга болсо да, биз ошону жакшылап угайлы. Себеби биз келечекте да сиздер жактан көбүрөөк демилге угуп, көбүрөөк реформаны ички иштер министрлигинен угала деп үмүттөнөбүз. Ошон үчүн сөз сизде. Саламатсыздарбы, урматтуу жыйындын катышуучулары, урматтуу Жомарт Кайыпович, урматтуу өкмөт мүчөлөрү. Бул жерде мына биздин жанагы Кыргыз Республикасынын ички иштер органдары жөнүндө мыйзамга бир толуктоолорду киргизели дегенбиз. Жана тартиптик уставта өзүңүздөр билесиздер, бул 2014-жылы 30 сентябрда 556 токтом менен бекитилген болчу. Ушуну ошондо жана кызматкерлердин тартиптик жоопкерчилигин жана сыйлоо тартибин аныктоо тууралуу толуктоолорду биз ушул беренеге толуктоо киргизип атабыз. Себеби өзүңүздөр билесиздер, мына азыр муну мыйзамга киргизип койбосок болбойт атат да. Себеби мына соттошуп атышат, кээде баягы кызматкерлердин жоопкерчилигин карап атканда ошол мезгилде соттор өкмөттүн токтомун көңүлгө албай атышат да. Ошон үчүн мыйзамга киргизип койсок деп атабыз, бир эле пункт калып туруп. Экинчиси, өзүңүздөр билесиздер, жанагы жашы жеткен пенсияга 55 жаш. Бул эми баягы мыйзамда бар. Мыйзамда 55ке чыккандан кийин пенсияга кетиш керек, анан 5 жылга чейин ошол жерде пунктунда бар, 5 жылга чейин министр өзүнүн приказы менен 5 жылга чейин продлевать этсе болот экен. Анан бул жерден эми биз өзүңүздөр көрүп атасыз, акыркы немелерде мына жалобалар көп болуп атат. Кээ бирлерин баягы продлевать этип атабыз, карап турупчу. Анан атаандашуулар көп болот, ошончо жанагын алып коюш керек болуп атат да, жана 5 жылдык дегендичи. 55ке чыкты, пенсияга бара берсин. 55ден кийин деле милицияда өзүңүздөр билесиздер, жумушта иштеш деле кыйын чынын айткандачы. Анан жанагы предельный возраст, мына бареки жанагы атайын даражасы бар, илимий даражасы барлар, буларды биз 60 жашка чейин деп атабыз, 65ке чейин болчу. Ошонуга толуктуу киргизип атабыз да буга дагы. Мындан сырткары өзүңүздөр билесиздер, присяга мамлекеттик өкмөттүн токтому менен бекитилген биздин ант берүүбүз. Кээде баягы кызматкерлерди мына эми биз баягы военный болгондон кийин, погончон болгондон кийин мурда кайсы жака жиберсе ошол жерге барып иштечүбүз. Мисалы мантта жазылып турат да, мамлекет каякка жиберсе ошол жерге барып кызмат өтөөгө мен даярмын деп. Анан азыр мына бир эле мисал келтирели, жакында эле бир начальник УУДуну зам начальник УУД кылып жөнөтүп атабыз бир УУДга. Соттошуп кайра келип алды жана УУДусуначы, мен барбайм деди, аяка шартым жок барууга депчи. Ошон үчүн присяганы дагы ушул 7-чи беренеге мындай бир пункт кылып законго киргизип койсок, сотко берсе дагы кийин ошол жеңилирээк болот экен да бизгечи. Биз жакында ошо соттордон аябай көп уттуруп атабыз, көп. Андан сырткары ошол эле мыйзамда жанагы кызмат абалында кызматта жүрүп каза болгон биздин сотрудниктер,
ошол жаш өспүрүмдөр балдар калып калып атпайбы экен. Мына ошол жерде жазылып калганда өмүр бою депчи, өмүр бою пенсия төлөнсүн депчи. Эми 18ге чейин болсо болот да. Мына ошондогу кичине толуктоо киргизели дегенбиз. Анан эми бул мыйзам долбоору өзүңүздөр билесиздер, бул эми бизге көбүрөөк тиешелүү экен. Ошон үчүн токтомду колдоп берсеңиздер, анан жогорку кеңеште дагы анан биз өзүбүз баягы коргойбуз да. Көңүл болгонуңуздарга чоң рахмат. Рахмат Өмүр Султанович. Кандай суроолор бар, урматтуу жыйын катышуучулар? Суроолор болсо жооп берейин. Азыр сиздер кайра кыскартабыз деп атасыңарбычы, 55 тенге кетесиз? Жок, 55 тенге кете берсин. Жок, биз 60га чейин, же 57ге чейин, 58ге чейин деп 60га чейин жанагы учёный степени барлар да. Жанагы академиянын мугалимдери бар эмеспи? Аларды 60га чейин деп атабыз. Мурда 65ге чейин болчу. Эми анткени азыр мындай өмүрдүн сапаты да өзгөрүп атат да. Азыр мынакей биз деле 50ден ашып калдык. Жүрөгүбүз жаш иштей турган убакытта анан 55те кетип калса деп биз тескерисинче караганбыз. 57, 58ге чейин кылалы. Жок, мурда 50 болчу Темир агамбыч. Азыр 55ке узартылбады, 55ке чейин. 50 болчу, мурун 50 болчу. 50 болчу. 5 жыл итак чоңойтуп бербедик, көбөйтүп. Анткени коргоо министри да ошону көтөрүп чыккан, билесизби Жомарт Кайбыч? Биз талкуулап атык биле ушул боюнча. 55ден кийин баары эле кетет. Кээ бирлери эле калышат. Биз өзүбүз калтырып атабыз кээ бирлеринчи. То уменьшатся на заработную, на фонд заработной платы, раз они уже не будут иметь. Ну, другой-то будет работать, но он как получал пенсию, так и будет. Он пенсию оформляет не в 65 лет, а раньше. Они получают и заработную плату, и пенсию. В данном случае он будет получать только пенсию, а заработную плату уже будет получать кто-то другой. И поэтому расходы не увеличатся. Расходы не увеличатся на, именно по этой категории сотрудников. Башка сунуш пикир. Анда биздин урматтуу бүгүнкү жыйын катышуулары, биздин курс тартибине дагы 6-чы маселе бар. Бул деген мына биз Евразиялык экономикалык союзуна кирип атабыз. Биз азыр ушул договорго кол койгондо биз дагы 2 протоколдун содержаниясын иштетип атабыз. Ошол бир көйгөйлү пункттарды киргизишибиз керек. Ошондуктан Тимур Ангибаевич, ошол боюнча маалымат сизден болобу? Тиги баягы КНР, Китай менен келишимдер боюнча. Урматтуу өкмөт мүчөлөрү, сиздер баарыңыздар макул баары менен макулдашканбыз. Андан кийин парламенттин эки комитетине макулдашып келип, өкмөттүн токтому менен биз ратификацияга киргизишибиз керек. Бул багытталган келишим Кыргыз Кытай ортосундагы техникалык, финансалык жардам көрсөтүү, көмөк көрсөтүү боюнча. Бул абдан чоң келишим. Ушул Евразиялык экономикалык биримдикке кирип аткан астында биз ошону өткөзүп алып ратификацияга киргизишибиз керек. Анткени эмне үчүн? Өтө биз Евразиялык экономикалык биримдикке киргенден кийин баажы саясаты Евразиялык комиссияга өтүп кетет да. А ратификациядан өткөн ратификациядан өткөн келишимдердин баары тең күчүндө болуп калат да, ошого өткөнгө чейинки. Биз биримдикке киргенге чейинки деп. Ошон үчүн колдоп берип койсоңуздар, баары колдоп берди. Баягы бүгүн протоколго кирип калса, анан биз понедельник күнү уже парламентке киргизебиз. Менин оюмча бул токтомун колдошубуз керек. Толугу менен биз Кытай эл республика менен көп убакыттан бери иштеп уже акылдашылган келишимдин долбоору мына биринчи күнү жогорку кеңештен өткөзүп, Терегибаевич кийинки жумада баягы Евразиялык экономика союзунун кеңешине барып ошол пункттарды толугу менен ушул биздин протоколго кириш керек. Негизинен бияктан согласованиядан көпчүлүгүнөн өттү. Ошондуктан биз дагы бир сыйра ошонун көйгөйлүгүн кабыл алып дегендей бүгүн протоколго киргизип койсок. Кандай дейсиңер? Макул, макулсуңарбы? Анда протоколго киргизели. Ошону менен башка кандай сунуш пикирлер бар? Башка ошону менен курс тартибинин маселелери каралган. Башка сунуш пикирлер болбосо анда рахмат барыңыздарга.